Мелис Макенбаев. Кайыктардын көрүстөнү. Чыгарманы окуган жана аудиолоштурган Адилет Чубаков. Колуңуздардагы кайыктардын көрүстөнү аттуу бул чыгарма кыргыз элинин турмушундагы терең өзгөрүүлөрдү күчтүү чагылдырып, күндөн-күнгө кунар учуп бараткан табиятыбыздын жана аны менен бирге ыйманынан ажырап бараткан жеке инсан анын оор тагдыры сыяктуу көрүнүштөрдү жүрөк толтосунан кейиштүү сыдырып өтөт. Биринчи бөлүм. Албут деңиз. Тоо этегиндеги айылдан узаган жол кадимки асфальт аттуу чопкут кийген кан жолду тепчип өтөт да көлгө карай төмөндөн сагынычтуу салбурат. Балыкчы жол деп коюшат тем. Эски жол, жашы канчада эч ким так билбейт. Жайдыр кыштыр киш үзүлбөйт андан. Картаңыраак адамбы же бозуланбы жол анын кышылдаган деминен күйүккөн доошунан туят. Козголбой жата берет. Адамдар узаганча анан кайра үргүлөйт. Жол үч айрыкка бөлүнөт. Сол канаты демалуу үйүнө, ортодогу оң жак трактордун кош таманы эзген өңгүл дөңгүл жол. Фермага кетсе оң канаттагы адамдардын таманы таптаган ичке жол балыкчылардын айылына тике барат. Балыкчылардын айылы кызы уйкуда. Түн караңгылыгы коюн кончуна чейин ороп чулгайт. Бирок негедир жүрөк сезет таң кулан өксүргөнүн. Бирине бири чиркелген кайыктардай ыктаган үйлөрдүн биринен жылт этип жарык күйдү. Үй алдындагы олдоксон кагылган узун кыскалуу жыгач кашаалар үлбүл жарыкка бөлөндү. Ушул эле белгини күтүп турган сыган үйлөрдүн биринен сала биринин терезелери шоолаланды. Эй, өтүгүм кайда кеткен? Өтүгүмдү көргөн адам барбы? Эңгезерде айталы балыкчы төрт дубал көмүттүн ичинде урунуп беринет. Төркү көмүттө аялы, тестиер эки уулу моюндашып уктап жатышат. Бурчтан бурчка темселеп, колуна өтүк урунбаган соң ичинен күйүп бышса да сыртына чыгарбай күңкүлдөп коет кез-кезде. Аялдын сыры белгилүү да. Же ачылып чачылган дүйнө болсочу кудай. Кече түндө эле мештин түйүнү коюбадым беле. Ачылгосо турат өзү жок. Аялдын кулагы чалдып элем төркүйдөн уйкулуу доош угулду. Тайыма ушу. Мен жеп койду дейсиңби өтүгүңдү? Турбай бооздо. Соңку сөздү укканда айталы колундагы чулгоосун салбыраткан боюнча орундукка далп отурду да ыкшый күлдү. Денеси анда-санда солкулдап, кайран гана кемпирим, мындайды күндүз чырак менен издесең өмүр бою таппайсың го. Камкордугуң жанда жок да тоңдуруп жүргөн тура бечараларды ооздо дейт тура. Болду эми балдар ойгонот, ээрип калат андан ары. Аялынын шуу аралаш үнү чыкты кайра. Анан эмне кылайын, састып келип төргөлөйсүң өтүгүңдү. Анчы болду башыңа жазды бол. Ой койкуй, болдум кемпир, болду. Айталы ордунан турду да сырткы эшиктин таманында жаткан кийиз чокойго кептеп күйүүчү чоң көлөчтү бутуна эле салып сыртка бет алды. Оозун чоң кере ачып эстеп алды да биринин дубалын бири эш тутуп чаптай берген көп үйлөрдүн аягына далбактап басып жөнөдү. Төбөсү жок жарым жартылай ураган жаман тамды тегеренип баратып көнүмүш атат менен айыл четиндеги обочо турган оморок сакалдын үйүн карап өттү. Жарык жок терезесинде. Эски балыкчынын көк учурмалуу үйү чочугансып айылдын аягында көлгө кетчү жалгыз аяк жолго туташ. Ара чолодо балыкчылар чогулуп калганда оморок сакалдын кемпири айтып отурса агаңардын кылыгы толуп атат. Карышкырдан корккон жетим тайлактай кылып үйдү элден оолак салганын карабайсыңарбы? Чаш экемин да азыр ойлосом эмне кечет дейбиз деп айтсам эмне? Үйлүү болгонубуз кайда кубанган экенбиз да дегени бар. Оморок сакал анда ананчы дейт бир көзүн балыкчыларга шумдана кызып. Көл жарыктык көрүнүп турса жаманбы? Көлдү бир маал көрбөсөм көнүм чыдабайт. Кызылдаган шамал менен толкундун үнүн алгач биз угабыз. Эмне жаманбы? Деп моюн берчү эмес. Кар балыкчы ойго бай эле ойгонгон. Уйку качат кийинки кездерде. Карлык босогосуна келип калганын аздыр көптүр сезе калып жүрөт. Бирок али алында күч кубаттуу
бирок торду чымыркана тартканда мурун сезбеген оордугун эми сезет. Намыс көнөмө жанындагыларга сездирбейин дейби, эрдин кырчатыштей күчтүнө тор булканда көз алды чыбырчыктана, каруудан жогору жагы талышып, жанын көзүнө көргөзө сыздап чыгат. Ийинге ийин тиреше тор тарткан балыкчылар анын азыркы абалын даана сезип туйгандай жумуштун ордуна өздөрү камынышат. Бирок муну бири-бирине гана эмес, жан адамга сездирбей, кар балыкчынын көңүл жарасын оорутпай, аяр, чебер деп мамиле кылышат. Кексе кары жүрөк муну туйбай билбей коёбу? Билгенде эмне? Жумуш аяктаганда ыр петерге алы жок калып атса. Карылык моюн туруктап алганын анык сезди. Өрттөй жанган алоо кезинде мезгилдин өктөмдүгүн, ыкчамдыгын сезбейт экенсиң. Кече эле ушул жээкте колго кыш куюп, ылайды былчылдата тебелеп, үй салган карылуу жигит кезин эстейт. Кудай аткан мобу албут көл гана жаш сыяктуу. Бая бала кезинде көргөндөгүсүндөй чыр чатактуу, ошондой эле шок. Өзү болсо не мой сопут киши, не төшөккө чөккөн абышка эмес. Кылтылдаган көпүрөнүн үстүндө өтө албай, эки жээкке элеңдегендей азыркы тапта. Ойлор келет тынымсыз, тим эле кербендирдей чубашат. Өзүнүн карылыкка баш коюп калганын ушу көлдөн улам туя калып жүрөт. Көз алдында кадимкидей кече жакында эле бозулган кезинде тынымы жок долуу деңиз чычырканактуу токойго эки саржан жете бербей чекебелинде чалкып жатар эле. Ушул шоору каткан токойго канча запкы көрсөттү. Кудай аткан мынабу көл бекеринен койду дейсиңби деңиз деп. Көл деген аты болбосо деңиздей эле бар ачуусу. Көктө булуттар чогулду дегиче иш тамам болду дейбер. Секирүүгө оңтойлонгон элбирсиче жээктен жыйрылып артынан кетенчиктейт да андан соң 1-2 сааттан кийин көрүп ал. Мүшкүлдүү заманды. Тул калган катындай шамалы бир жактан озондосо ал жагы өрбөй калгансып жер чапчыган асман айга түйүлгөн сан миңдеген азоо жылкыларды чогуу кошуп койгонсуп жулкунган толкундардын күчүн ана көрүп ал. Жулкунмактан миң жулкунсун. Анысында айып жок. Бешенесинде жазылган адети ошо болсо кантет. Акыры ооздукталган аттай жош ит эле го. Анысына көз жумду кылат элек. Бирок кылган ишин көрүп күйүп кетип жатпайсыңбы? Бир түндөгү ишине күйөсүң. Ал иш эмне? Эмне болмок эле? Урунарга тоо таппай ээн баштаган зөөкүрдүн кылыгындай кепти анысы. Бир гана түндүн ичинде токойдун чет жакасын майкаңдап таштаган. Колдору чорт сынган эмедей бутактарын салбыратып талдарак ал аз келгенсип кээсин түп тамыр менен жулуп таштаптыр. Көлжээк боо түшкөн майда чырпык талдарга ширелип калган. Ой ошондо акмактын түнкү кылган ишин көрүп токойго зээнин кейип көлдү аргасыздан каргап шилейсиң. Астапырылда оозуңан жаман сөз да чыгып кетет. Анан кантип аныкы жакшы болсун? Ачууңан туттугуп зор отурсаң кылгылыкты кылып кылжып менен бууп коюп таңкы нурга көздөрүн күлмүңдөткөн сулуудай учкун чачып турганын карабайсыңбы көлдүн? Жалган анан кантип сезбейт карылыкка таяп калганын? Кечеэле тигинтип токой бечараны омуроолоп эчен кордук көргөзгөн деңиз бүгүн алыстап баратпайбы? Көзгөрүнө эле коштошуп баратпайбы? Кокуйун алат күн, бул эмне мүшкүл? Бир кезде чарасынан ашып ташып туруучу көл көз алдыңда эле кетенчиктеп токойго жетмек турсун, анын караанын көрүүгө зар. Кар балыкчы калың жылуу төшөктүн астында жатса да айланасы толкунга толуп кеткенсип айдарым жел толкундарын эркелетип турган саамында көлдүн ооруш күрүнгөнүн эшиткенсип жүрөгү муздап жээк боюнда ич кийимчен сополой жалгыз тургансып өзүнөн өзү ичиркенди. Көзүн караңгылыкка үйүр алдыра шып тиктеген менен аны көрбөй дитинде жээктен кол үзүп бараткан көл чырпыктарды түп тамыр менен соолткон долулана буркан шаркан түшкөн эзелки жаштык курагындагы көргөн көлү элестеп дал болуп ойлорун жыя албайт. Эми колу эмес жүрөгү тор тартып аткансып анысы да ого төтөн сыздап ооруп чыкты. Анын айтпаса да дили эми шоорду көл эч качан жетпессиң токоюңа. Минтип отурсаң улам бир жээк калтырып андан да алыстап күн өткөн сайын аны да көрүүгө зар болуп кете бересиң. Улам бир калтырган жээгиң арман көз жаш болор. Канча чамынсаң канча албуттугуңду карматпагын кечээки жеткен жээгиңе бүгүн жетпей арман кылып сыздаарсың. Минтип ачык айтпаса да кар балыкчы кейип жатты. Ары жакта керебеттеги кызын анан өзүнүн оң жагындагы чачы түйтөйгөн башын жууркандын жакасына ката уктаган уктабаганы белгисиз дээми билинбей жаткан кемпирин ойготпоюн дедиби ичинен үшкүрүнө күйгүлтүк түшө берди. Кимгедир кыжырлана баштаганын да сезди.
аны токтотууга чамасы да келбейт эле. Чаласага, деди көңүлү. Жүрөгү бөлөк нерсени айтып турса дагы. Анан калса, жаңыдан балыктардын үйүрүнө кездешкенде, душманыңды көргөндөй буура кандап калчылың. Канча тортутулду сенин айыңан. Тор жамайм деп жүрүп, колдорумдун баары теменеге бишкектелип бүттү. Соопсага. Астапралла деди ойу. Астапралла, деди бир ойу. Мен эмне деп келжирип жатам? Эмне деп келжирип жатасың какбаш шал? Омур аксакал ойлорун аңдай албай да калды. Тимире жүрөгүнүн толтосуна отуруп алып, эки омур эки башка сүйлөп, бири-бири менен жемеленип жаткандай. Убакыт аз өттүбү, көп өттүбү, ою кайта биринчи нугуна түштү. Ай кайран көлүм, деги сага эмне болду? Бир коркунучтуу жышананы сезгенсиң эле жээктен жээк таштап ортого чогуласында турасың. Бир билгениң барбы? Ментип көзгө билинбей шимирилип соолуп отурсаң эмнен калат я? Соолуп бүткөнчө карап туруп анан болору болуп боёсу кангандан кийин бири-бирибизди кемирип кесип жеп күңкүлдөп калчу элек. Макул соолду деп коелу. Ордуңда эмне кылат? Жал-жал болгон эчилген майда кум калар. Аяга чейин менин сөөгүм көпөт, устуканым упат болор. Адамдар ошондо деле азыркыдай кайдыгер басып жүрө беришеби тоба. Толкун үнүн укканда дудук чөлкөм аларга эмне айтып бермегиле? Жүрө беришет да. Тээдиги шаарда жүргөн кумурскадай жайнаган окумуштууларың эмне кылып жатышат дейм да. Башта бир укканым бар эле, тоонун башындагы мөңгүлөрдү бузуп чыгарып сууларын көлгө урат деген эмешти. Төгүнчүнүн ким билсин? Эчен кылым козголбой жаткан көк жалтаң муздардын тоңу эририне күмөнүм бар деши. Бирок иш оңунан салса деги эле баарыбыз түп көтөрө аттанбайт белек. Деги эле барат элек. Ошол көк саңгел чокуларга күч сынашып көрөт элек ошол мөңгүлөр менен. Кудайга шүгүр, такыр эле алдан тайып отуруп калган эместермин. Илгерки кароо да эле бар. Көл жарыктын талайы үчүн белди бекем бубаса болобу? Бирок антейин десең эчтекеден дарек жок. Кээк шек шыбыр билинбейт. Атиги окумуштуу сөөрөйлөрүн көз айнегин оңдоп түздөгөнчө эле тиги куурагыр деңизин кетип баратпайбы кол булгап? Деңиз деп коюшат дагы. Көрөм, ордунда жылтыраган көлмө көлмө да эмес, бир байкуш чөөт калганда. Ошондо чөмүлүп жаткыла, жээгинде эс алып жыргайсыңар да аябай. Пенде деген ушул экен да. Убактысынча пайдаланып алып ыргытып ийген буюмдай көзмөткөндөн кийин эмне болсо ошо болсун. Желкемдин чуңкуру көрсүн дешкениби? Айтор билбейм. Эчтеке менен иши жоктой түгөл баарысынын. Биринен экинчиси өтүп күпүңдөшүп эле өз көмөчүнө гүл тартып аткан сыйт билектей сууну жыраталашып коңшу колоңу менен жаман жакшы айтышып сак сактап күн түн бакчасында же жарытып иштеген кызматы жок көздөгөнү тыйын пайда. Күзүндө болсо машина элеп картошко менен алма өрүктү жык чыйма жүктүп алып базарда отурганын көрөсүң. Ошондон тапкан тыйын тыпыр түбөлүк бапа болуп бере тургансың. Омур аксакал оң ыптасына которулду. Терезден таңга карап келатканы билинет. Ойлордон чарчагансып тээ тереңге жыйылган ич күптүсү бир белгисиз булуң бурчка кирип жашынып калгандай ички толкуну азаздап басаңдай баштады. Жумушка жөнөр маалда чукулдап калган окшоду. Кирбетте жаткан кызы түйшөлдү. Ата, ойлору эми чар учкандай бириндеп жок болду. Кызынын таза шыңгыр үнүн дили каалап үн катпай жатты. Ата дейм, ата. Эмне дейсиң кызым? Бүгүн узатып барайынбы жээкке? Күн сууктап калды кызым. Эрте турганда эмне жата берсеңчи? Оозу ушинтип айтканы менен ниети каалап турат. Кызынын узатып барышын. Азыркы сөзү тек анчейин айтылган кеп. Ата баланын ортосундагы эч жактан бергилаткан мамиле. Омор эмне десе да кызы бир айткан соң барарын билет жээкке. Бул эртең мененки күндө кайталануучу сөзгө экөө тең бышып бүтүшкөн. Омор аксакал сыртка башпагары менен көл көзүнө чалдыкты. Таң жаңынан ыксалган күн чыга электенби, көлдүн түсү өзү да коргошундай салмактуу сезилет. Жеңилдегендей үшкүрүк чыкты оозунан. Чаткан экенсиң да каркыбарым. Көлгө кетчү жалгыз аяк жолдо адамдардын издери алар күндө жаңырып турат. Апрель айынын аяк ченинде көлгө туташ, үргүлгөн кырголду токой кышкы узун түндөрдүн чидеринен бир отул ойгонот.
İnleri kirpinikindей тикирейген чырканагы тарбайган бутактуу караган талдар дене бойлорун кенен жазып, таңкы шүйдүрүмдөй мөлт-мөлт эткен жаанга жуулгандай таптаза бариктери биринен сала бири жарык дүйнөгө ачылат. Күн боз үйдүн жабыгынан шыкалаган секелек кыздай тоо башынан көрүнөт да, мурун билинбеген энелик мээримин эми арнаочудай алгач тула боюңду сыйпалай барып, жыл улугу жүрөгүңдүн түпкүрүнө жетет. Үйлөрүнүн төбөсү биринен бири ашпаган бир кырдуу балдардай болгон балыкчылардын айылында кемеге бышканнан жыттанып, ар кай жерден көгүлжүм, суйдан түтүн ыкшоо созула тобого. Бул да жаздын өзгөчө бир белгиси. Көл жээкке жакындап эле көр, шыйрагыңды чагайын. Көрчө эмитен эле кудуңдап, сүйүнүп алган тура, тоң тиштеп турат азыр. Көлүң да жериң да. Кеселдеп калсаң сени менен алышып жүргүдөй алым жок. Сүйлөнөт эне баласына. 9-10 жаштардагы бала кара күчкө көңүл коштур көрсөтө, мурдун быш эттирип коюп, бутун олбуй-солбуй алмаштырып, маңдайында турат. Энесинин колуна кооптуу көз жибере, тиярдан балдардын чыккан чоосуна кулагын түрөт. Аңгыча энеси сүйлөнүп-сүйлөнүп карай салса, баласы турган ордунда жок. Жер жутуп кеткенсип, көздөн эч ак кайым болгон. Сүйлөнүп кирет анан апасы, колун көл тарапка кезеп, ичиң айлак бойдон зыр койгон тура. Эртеден кечке кир кооктон чек колун бошобойт. Суу ташып берип койсо боло, атасы го деңиз дегенден башканы билбейт. Ооруп калса эле азабын мен тартам. Бул адет жыл сайын кайталанчу көрүнүш. Күн жылымдары менен тээ күзгү сыркарга дейри көлдөн чыкпайт балыкчылардын балдары. Ага тиги кан жолдун боюндагы чоң айылдан келишет. Жалгыз таман жолго жың айлак издерин таштап, тоң тиштеген кышкы жер күн мээримине барган сайын ээрип, балбырап, топурагы борпурап үөлөнөт. Андыктан ийрим уйру чейин калтырган жолдогу кайырмактардын изин оңой эле байкоого болот. Ай-ой, үн салышат айылдан апалар бири-бирине. Көрдүңбү менин тентегимди? Чоңун эмес, алго ашмалтай болгон, укпайт. Берки кичинекейин сурап жатам. Эртеден бери жок. Ой, менин балдарым да жок. Түштөн ооп кетти. Ага, эмне кайгырдыңар? Дейт камырбаган бирөөсү. Балды буларга кудай бербедиби? Эми жок издетип таптырбайт. Өз өргөндө келишет да бир убакта. Келет да. Дейт анда беркиси сөз улап. Өзө күзө тартканда келишет. Оюн дегенде эси эки болот. Былтыркы көйнөгү шөлбүрөп ийнине чак келбей калды. Ширидей болуп катып калды балам. Наар тартпай эле таңзардан кечке көргөнү күн менен көл болсо, ал катпаганда ким катат? Кээ бир чыдамсыз энелер токойдун тушунан имерилген жол тепчиген жарга чейин барышат. Колдорун маңдайына сирепчилей, ызычуу болгон балдарды көлгө чагылышкан күн уялтып көрсөтпөй, көпкө көз тигилтет. Балдардын ызычуусу үзүлүп-үзүлүп кулагына жетет. Бирок канча кадалбасын, көп карандын ичинен баласын ажырата албайт. Өңкөй чилмийген, күнгө күйүп, жээктеги кумга булганган, кактанып атып териси бозомук күрөң, бир туруп капкарадай көрүнгөн, суу тийгенде жалтырап, денеси тамчы токтой шуудураган балдардын денеси, мурдунун үстү сыйрылып атып, тажаганда бир токтогон, бир энеден туулгандай, бүрүнчөй балдардын ичинен көзүнө тааныш элести ажырата албайт ал. Жээктеги кумду кучактап жатканы да бар. Бир карасаң, кеме токтоочу аялдаманын көлгө кирген башындагы тепкич менен жогору чыкчу экинчи кабаты болор эле. Ошол жерге тигим окуучулардын 5-6 топтолуп алышыптыр. Алар эми эмне кылат экен деп ойлогуча болбой, кээси бакадай тарбалаңдап, кээси ички ак чабактай күнгө жалтырдай түшүп, төмөн сууну көздөй чимирге атат. Аны карап турган аялдын эси чыгат. Балдарын кароосуз калтырган кандай эне? Секирген эмнеси? Чөгүп кетсе алда эмне болот деп сарсана чегет. Ниетинде тиги чимирик аткан балдардын арасында тентегинин жок экендигине толук ишенгенсип, бир караса өрдөктөр сүзүп жүргөнсүп чумкоп, балдар жок. Кайта пайда болуп эсти чыгарат. Балык болуп кетишеби тим койсо? Карасаң жерди басып жүргөнсүп ээн эркин ойногонун. Дейт ичиндеги өзүн өзү жубаткан энелик бир сезим элжирет. Анан ушинтип тура берип, убактысынын далайын өткөзүп ийет да, эсине келе калдыбы, алаканын шак коет да артына чымын куюм болуп жүгүрөт. Көртүрлүк. Не атасы көл ортосунан, не баласы көл жээгинен чыкпайт. Суу ташылбай, кир кого тыякта. Үй ичин реттеш керек, сапырылып ал жатат. Жалгыз өзү каягына түтөт. Сүйлөнүп эне кетет. Күн өткөзүп кайталанып турчу көрүнүш бул. Көртүрлүк бүтчү эле бүтпөйт. Кечиндеси жедеп суй жыгылганда, же өзөгү караарганда, күн кактаган дал ортосу ысып күйүп, ыкшоо тартып ныксырап, сүйрөлүп келишет балдар үйлөрүнө. Көзүн кибиңдетип, жаны жер тартып отуруп, апасынын жеме сөздөрүн кыңкетпей угуп, какыс кукусун баш ийип көтөрөт да,
тамакты бурдап-сурдап ичип алып, тарс уйкуга жыгылышат. Какыс кукустап жатып, баласынын оозунан көлгө эртең барбайм, барсам да кеч калбайм дедиртип алган убадасын эстеп, эбедени эзилгенине, кечке кыйратып иш бүтүргөнөмөдөй, сүлк уктаган тентегинин үстү башын жаап кумтулайт. Ай эртеси кайта баягы. Ырас, баласы кол кабыш кылбай койгон учурларда жок эмес. Ал энеси уруп согуудан жемелөөдөн түңүлө тажаганда баланын атасына кайрылганда гана орундалчу. Кашын түксүйткөн атасы улагада мөгөдөй салбырап турган баласын көп кагып силикпей карбай туруп эле энеңе жардам бересиңби жокпу? Сен эркексиңби же астана сүрткөн чүпүрөксүңбү? Андай болсо балык улаганга барам деп ойлобой эле кой. Мен да муну киши экен деп уулумду балык улаганга ала чыгайын деп балыкчылардан суранып коем дагы деп таарынычтуу көңүл калган түр менен кобурап коет. Дароо жашын сүртөт бала. Ишенбегендей таңыркап карайт атасын. Чын эле алып барасыңбы балык улаганга? Мен үйдө калсам дейт. Алып барам дейт атасы. Убада бир кулак экөө, бирок бир шарт менен. Ошончолук чычкын кармап атабы, көлгө бир чумкуда үйгө тыз кой. Энеңе көмөктөш. Айтканын ордунда а менден камсанаба. Айтканым айткан, дегеним деген. Сөзсүз орундайм. Ата баланын сүйлөшкөнүн астыртан кунт коюп угуп отурган энеси төпөштөп, кол менен да тил менен да жөнгө келтире албаган тентегин бир-эки ооз сөз менен күйөөсү ийиктирип салганына таң калат. Баланын атасына ыраазы болгон кыяз менен кыйгач карап коет. Ал күнкү кеп сөз ошол менен бүтөт. 2-3 күн гана зорго чыдайт бала. Көл жакты карабаска тырышып, карыган чалдай бүкчүйүп суу ташыйт. Отун кертет, түрлүү жумуш иштейт. Тозоку мезгил бир ордунан жылбай кыбырап туруп алган сыйтага. Кеч кирбейт. Көлдүн шоокуму, балдардын ызычуу күлкүлөрү кулагына уулгансып, дени башын толкундар жумшак, жылуу колдору менен бооруна кучактап, ысыган денесин мээлин сундура эркелетип, өөп чыттап жаткансып, делбиреп кетет көңүлү. Ашып кетсе, 2 күн не 3 күн чыдайт. Бир күнү апасы уулун заматта таппай калат. Бош шакалар тоголонуп жатат. Чала кертилген отон чачылган тейде. Баланын изи эч ак сууган. Ха, мейли. Дейт анда кээ бир мээримдүү эне. Ойносунчу, чүнчүп кетти балам. Бирок бул оюн күн качан сууктап, күн дал дөбөгө келмейинче жылуулугу сезилбеген кеч күзгө чейин созулат. Күн сууктайт бара-бара. Көлдүн, жердин, асман токой, мүлдө жамысынын ыраңы өчүп, бозоруп бараткансайт. Көк муштун болгуча суудан чыкпайт балдар. Жел жүрүп, толкундар оң кабашаткан балдарды жээкке көмүрө сүрөт. Тентектер көл коюнуна умтулат кайтадан. Акжал толкундар жаалдана баштаганда, жар тараптан энелердин берин серинден карандары көзгө чалдыгат. Көргөндө эле көл коюнунан суурула, жээкте чачылган кийим кечегин шашабыша колтуктай, апасынын муштумуна жеткирбей астыга түшүп дикилдегендери да бар. Кежирлери бар, адамды бой кылган. Андай жер безерлердин карайган баштары толкундардын арасынан андамында бир көрүнүп, мергенчиден корккон жапайы өрдөктөрдөй улаам аралашат. Улаам аралашат. Томолонуп жумаланган балдардын оюнуна маашырлана, чырылдаган ак чардактардын ачуу үндөрү шуулдаган көлдүн шууратынан угулбайт. Энелердин кыйкырыгы. Сен элеби, үйгө барганда элеби, көрсөтпөсөм элеби деген үндөр угулар угулбас балдардын кулагына жетпейт. Уккан күндө деле кенеген түрлөр жок алардын. Кайта ошону зоок көрүп, алда кийин муш жеген күндөрү эстен такыр унутулуп, үркөрдөй топ ого төтөн суу шапшып, кулач уруп, өтө качып өнөр көрсөтүшөт. Энелер чебелектеп, чуркап жүрүшөт жээкте, жалбарып, зекип, коркутуп да. Булгалаган эне колдору көрүнөт. Акыры тажаганда кээ бири кетимиш болуп, жээктен алыстап, балдардын көлдөн чыгаар жолун астыртан акмалаган кыязда. Колго түшүп күнөөкөр болчу кезек келди окшобойбу? Толкундардын суру качып, коркунучтуу боло баштаганда, өлө чарчаган, эриндери көгөрүп, калчылдаган тентектер суудан чыгат. Энелердин тобун абайлай тиктешип, илдиреп араң турган, ал күчтөн курган эмелерге апалар кыргыйдай тиет. Улкуп-чулкуп, кийимдерин чалаула кийгизет да, дегдеңдетип жолго түшүшөт. Көк желкеге бирди жеп, жолго түшүп берген бала кечки ысык тамакты, жылуу төшөктү улутуна эске түшүрөт. Ошон менен бирге көк желке менен май куйруктун энчисине тийчү шыбагасын кайгылуу болсо да эскерип өтөт. Астана улагадан төргө чейин салынган кийиздин жер төшөктүн үстү кум, көл жээктин шагыраган майда куму. Канча сүртүп, канча шыпырып мизилдетпе, үй ичин кечиндеси карасаң, кайрадан жер жерде кумдун издери. Ылажы жок.
Көлдүн кежир ак чабактарындай ойноок балдардын буттарынын саласына багылегине жармаша келет кум. Ылаасы жок эч. Бир гана көл тажабай, балалык күлкүлөрдү сагынып, күндүр түндүр күтөт. Эмнегедир толкунай көл жээкке отурулган сайын ансыз да кызыл тору жүз албырат. Кадамы тездейт. Бирок анын катарында жайма-жай кадам шилтеген атасы Омор эч качан ашыкпайт. Балыкчылардын айылынан узаган жалгыз таман жол безилдеп чуркаган тейде жарды кыялай төмөн деңиз атанган обого кол сунган көгүлжүм көлгө барат. Кеңирсиген, учу кыйырсыз сезилген кыргыз деңизинин чет бучкагы Т2 карандын тездеген кадамына ылайык уламдан улам чоңоюп, көзгө бүрчүк калтырбай 18,000 ааламдык каптап бараткандай баранды. Кайыктар эмне болду экен ата? Түн бою толкуду го көл. Толкунай жообун чыдамсыздана күтүп, атасына серп салды. Атасы камырабай, үнү шашылбай токто. Кайыктарды кудай алат дейсиң бе кызым? Кече балдар жээкке чыгарып салышкан. Ата, күлдү кызы. Эмнеге балдар дейсиң? Чоң эле кишилерди балдар. Кыз күлгүсү күчөп, кыткылыктай баштады. Көз алдына төөдөй кол жойгон, көзү жымшык, жашы кырктан ашкан айталы, унчукпас түн сыяктуу көрүнгөн сатар абасы, дагы башка өзү тааныган көп-көп балыкчылар келди. Ушу балыкчылардын көр жери сакталчу булунга баш көз болгон кароолчу чалдын сакалдуу, бүкчүйгөн кебете кешпири элестей түшүп, эрксизден бышкырды. Сакалдуу балдар. Ой, кызыгай. Тоо ураса солк этпеген бир мүнөз Омор кызын ормоюп тиктеп, ууртунан жылмаят. Дале бала деди оюнда ич элжирип. Балдар дегенимдин ыгы бар кызым. Алар мага караганда бала эмеспи? Азыркы сөз кылганга көңүлүн жылт эттирген жаштыгы көл ичинен көрүнө калчудай асты жагын бир тиктеп күрсүндү балыкчы. Жүрөм эртирээк кызым. Тигилер да күтүп калышты өңдүрөт. Бүгүн сапарыбыз узак. Түп куймасына барабыз. Токой желке тушта калды. Этек жеңин түндүктөн түштүккө, батыштан чыгышка жайган көл барган сайын дааналанып, эки караан кыялаган жар кырына жете келчүдөй туюлат. Тигине бала кезден көзгө сүйкүм толкунайдын таскыл дөөсү башка муш чегендей ындын өчүп турат көл боюнда. Бала чагында андан кийин деле канча ирет келбеди толкунай көл жээгине. Неликтен экени белгисиз, кулагына даана угулбаган алыстагы көлдүн шыбышыбы, небир дирилдеген мукам добушту көңүлүндө туюп, үлбүргөн жайдын сулуу таңында уйкусу чайыттай ачылат. Кол булгап чакырган тариздөө сыйкыр үнгө жетеленип, сыртка баш багат толкунай. Токойдун чет жагасынан эрбеңдеген көгүш бозомок, али күн нуруна жууна элек деңиз элеп желеп болгондой алсыраган кус алуу үнү менен чакырат өзүнө. Кээде жылаңайлак деле жайдын түрү саалпал муздаткан, бирок ошол жердин салкындыгын таманы сүйүп, кыз көл жагасына ылдамдай басчу. Жалгыз аяк жол менен кимдер баспаган? Олчойгон чоң өтүктүн ныктай кеткен издери, балалык лепилдеген жылаңайлак буттардын издери көп. Күндө жаңырып, эч өчүпөстөй ошого жалгыз таман жол өлчөөсүз ыраазы. Чөп баспайт да, эскирбейт да бул жол. Аттын кашкасындай таанымал, тапталганга чөгө түшкөн, жээгиндеги сербеген чөптөр өйүз-бүйүзүнөн башын ийген балыкчыларды алып барып, кайра эсен соап келчү жол ушу. Агөл жолдо тызылдаган кыздын тааныш караанын чалдыктырганда эле мурунку кус алуу добушун бийиктете берет. Толкунай улам жакындап, улам өзүн карай илгерилеген сайын. Ошондон бу не бөлөк себептен бе толкунай жээкке утурлады дегиче толкундангандыгынан кыздын жүзү кулагына дейре жанып чыгат. Кийинки мезгилде көп кайталанчу болду бул адети. Анысын баамдаган Омор аксакал кызынын бой жеткенине жоруйт. Мурунку тестер курагындай селтеңдеп күйүкпөйт. Өзүн ыйбаа тута, улуулардан адеп сактай четтегени битине эчен ирет чалдыккан. Отурган экен эр кулдарың, күбүрөдү балыкчы бир маалда. Кеп сөзгө кунт коюп калган чагынан бери уга жүргөн сөзү кыздын. Үнү шаңдуу чыкты негедир. Карт балыкчы ушу сөзүн айтканда, кайталагандан бир тажабай этпей, кайра көйүндөгү маанилүү оюн айткансып, көзү тириле түшкөн балыкчы төмөндөгү жээктен түртүлгөн кайыктардын нокоттой караандарына уруша кеткенсеп, бири бирине далларын салып, үнкүйгөн адамдардын тобун имире тиктеп, дегеле салабатты. Кызы да айттырбай, түшүнүп билип турат атасынын ой күйүн.
Ошондон бу ала салатык деген көзүнө күндө жашарып, мээрчөп таткан пендеси мал көл өңүнүн кулпунганын кантесиң? Казыктарга байланган кайыктардын чынжырлары канчалык шылдырттап, деңизге үндөп чакырбасын, балыкчылар эч убакта шашылышпайт. Балык улоого чыгарда биректен тамеки түтөтүп алмай, алардын көнүмүш адаты. Анын үстүнө Оморак сакал кызы толкунай экөө жолдон көрүнбөйүнчө орундарынан алга жылуу деген жок. Балык улоого керектүү зарыл шаймандар, торлор, капталын шор баскан, сырын невак күбүргөн эски катерге салынып коюлган. Ага чиркелген эки кайыкты жээкке сал жетпеген аралыкта толкун чайпайт. Чоң эне дейм омурап, жоош боло калган тура. Кече жээкке жакындатпай шайды оодарбадыбы? Айталынын үнү чыкты нарытан. Ага жооп катары тигил бул деген киши болгон жок. Алты балыкчы бири бирине далларын салып, жоон санга жеткен чоюлма өтүкчөн калың кийимчен ийиндерин дүгдүйтөт. Тамекинин түтүнү абада уюлгуйт. Омор акем келатат кызы менен. Баары түгөл үн чыккан тарапка эмес жолго карай баштарын бурушту. Кадамын салмактуу шилтеген ийини салык, кең далылуу, жампыйган тумагын кулагына баса кийген кары балыкчы анын катарында алуу оттой кызыл тукаба чыптамачан, колунда атасынын көрөн шөрөнү, түшкү тамагы салынган кара баштыгы бар, эми гана жазгы гүлдөй бойго жетип бараткан кыз көрүндү. Бул эки караанга балыкчылардын көздөрү үйүр алып бүткөн. Качантан бери атасын кызы узатат. Эч кимиси анык билчү эмес. Ал Омордун эсинде. Мындан көп жыл мурун анда толкунайдын 6-дан 7-ге караган кези. Атасына айрыкча үйүр. Толкун ачуулу күңгүрөнүп, шамал улууңшуп, бир жагынан чычырканактуу токой ага кошула үн салып шуулдаса, энесинин тынчы кетет. Андай күндөрү үйгө 100 кирип, 100 чыгат. Толкунай урушса да болбой, энесинин этегине илеше сыртка чыгат. Алыстагы жөөлөшкөн толкундардын кыжырлуу добушун тыңшап, айыл менен көлдүн ортосун чегарадай өлгөн токойдун карарган караанын жүрөгү шуулдай тиктеп, ойо, эмне мынча кечиктиң балдардын атасы, деги корком, башка жумушка иште десем болбодуң, ушинтип күнүгө күткөн жаман экен деп жатты энеси. Мойнунан бекем кучактаган толкунай култуйган боюнча үн катпайт. Анын тыноосунан чыккан деми гана энесинин жоолугасынан бирин деген тентек саамайларын дирилдедет. Менден тагы ушу кыздын күткөнү өтүп кетти, деп өзүнчө күбүрүнөт энеси. Атага эркек бала үйүр болчу эле, бул болсо жаман атасы дегенде эт бетинен кетет. Атасы караңгылыктан шоп суурула жер астынан чыга калгандай байкостон келип калуучу. Жалгыз аяк жолдун таманынан майда таш куланбай жакындаганда гана кыска жөтөлү кылып, ой, эмне турасыңар сыртта, деп чочуган атасынын үнү чыгат. Толкунай эриктин чарчыгындай элеңдеп дароо баш көтөрөт. Энеси таарынычтуу добуш менен, турабыз да сени күтүп, дей салат. Аздан соң, деги ушу кызды көттү, мындан ары кайыгыңа салып жумушуңа ала кетчи бай болгур, азабымды жегизди эртеден бери, атам качан келет дей берип, эртең менен ойгонуп эле ордуңду сыйпалат таппай калат да күнү кечке күткөнү сен. Атасы үйдү карай басканча аялынын колунан толкунайды алып боруна кысат. Атасынын кийиминен шор деңизден, балыктын, азоо шамалдын жыты келет. Боюн качырбайт кичинекей кыз, кайра жакындап ыктайт. Мейли деңизге алып кетсе алып кетсин дейт ойо. Иши кылып атасы менен чогуу болсо гана болгону. Күтүүгө жыктылгон күндөр өтө берди. Күзгө тайып калган күндөрдүн бир күнүндө адаттагысындай Омор дагы кечикти. Аялы ооруканада, тез тиер эки уулу эң кичүүсү толкунай бир аптанын ичинде өңдөрүнөн азып жүдөштү. Коңшу колоң каралашып турду. Бирок өз эненин мээримине, жасаган тамагына жетеби? Ошого кечти да бу деңиз түгөтүң азапты берди бейм колго. Кармалган балыктарга жыктолгон эки кайыкты жээкке зорго жеткиришти. Кыйналышпайт эле, бет алдынан соккон шамал менен кайыктын боорун койгулаган толкундар саз айды окуттуп элем. Кайык жээкке такалганда энеси жокто жүдөп какаган балдары оюнда болчу. Колу бошогондо эле балыкчылардан алдыраак шашып жөнөдү үйгө. Оор жумуштан чарчагандамбы, кыртышы да эчтекени сүйбөй турган. Үйгө келсе кызы толкунай жок. Эки уулун коңшусунун балдары менен ойноп жүргөн жеринен тапты. Аларды зекигенде эмне? Бала, баланын иши чала деген ушул да. Ары карап, бери карап, таппаган соң калдаңдап жээкке чуркады. Көлгө адетинче буркан шаркан түшүп жатыптыр. Кирген буурадай оозунан көбүк буркулдап, эми чындап күчөгөн экен жарыктык. Ага эски курбусу шамал да эски арманын айтып, боздоп ыйлап, кошулуп алыптыр. Кызын уктап жаткан жеринен карагандын түйүнүн тапты. Колуна алганда ойгонуп кетти. Колу уту муздап калыптыр.
çuldurap. Ata, dedi kichinekey sömöyü buurakandagan göldü körgözüp. Korktum, seni kütüp atıp, ayabay korktum, dedi. Dizesine jetpegen çolok tondun öngürü menen kızın kumtulap, üygө карай басканча оюна жүз түрлүү ана ой кирип чыкты. Ата кыз балага да, эркек балага да тең. Ошондой эле көл да баарына тең эмес пе? Деген ой жүрөгүнө орноп калды. Уулдары төрөлгөндө кубанычы ичине сыйбай сүйүнгөн. Жолумду жолдосо, көлгө боор салса, боюн жерден көтөргөндө мени жээкке узатса деп кыялданчу. Дал ошол жоголоңду кечтен баштап, уйкуга алданып калбаган күндөрү атасын жээкке толкунай узатып келчи болгон. Балыкчылардын тепкедей айылынан деңизге чейинки жарым чакырымдай созулган жалгыз аяк жолдо толкунайдын буттарынын көп сандаган балалык издери калган. Башта мектепке бара элек кезинде атасынын арышына жетпей, колунан бекем кармаган толкунай селтеңдеп чуркайт. Таскыл дөбө бир талчы өспөгөн такыр дөбөнүн үстүнөн сирейген кыз кол булгайт. Көйнөгүнүн этеги көл бетинен желип чорткон айларым жерге жеңил гана делбектеп, маңдайы жерке тушундагы өрүмгө келбеген самайлары көл толкунун турагансып ирелеңдеп желге таралат. Жээктен кол үзүп бараткан кайыкта атасы, бирок көп караандын ичинен анын карааны көзгө илинбейт. Көл үстүндөгү чабырчыктаган күн шооласынан көзү каргып, атасын ажырата албайт. Узап бараткан кайыкта Омор дөөдөгү күн нуруна жуунган сирейген караанды көрүп ичи сыйт. Күндүн алтындай жаркыраган шооласы бир гана кызына тийип, энелик мээримине бир гана толкунайын күн балкытып жаткансып, ичи эзилип отурат. Ошондон күч кубат алгандай өзү. Жүрөгүнүн бир кычыгында жашаган ошол күч ага күнү бою дем берип турат. Кызын ойлогондо ойду омкоруп, тоо томкорсо да алдан тайбоочудай сезет өзүн. Таскыл дөбө көзүнө калпыс жерде тургандай калтылдап, анын төбөсүндөгү бир билик шамдай жаркыраган караан карегинен үзүлүп барат. Бар эми үйгө, эртерээк бар кызым дейт тите. Толкунай дароо жыла койбойт ордунан. Кайыктын согунан экиге ажырай бөлүнгөн толкундун издерин карайт. Атасы ырактаган сайын көз алды мунарыктаганга таман астындагы жылаңач дөбө да ордунан козголот. Кайыктын согунан сүзүп жөнөгөнсөйт. Толкунга тумшук бөлүгү бирде төмөн, бирде өйдө көтөрүлгөн кайыкта барткансып дөбө чайпалат. Өтө эле кыбыр жүрүшү. Бол эми болсоң, дейт ниети менен кыймылсыз дөбөнү камчылап. Болсоң эми, атам узап кетет, жетпей калабыз. Жумуш деген сөз кичинекей кызга кийинчерээк бой тартканга чейин деле сырдуу, табышмактуу сезиле берчү. Жанындай көргөн кызы толкунайын жээкке калтырып, Кудайдын куттумуш күнү жоон топ адам, жерге окшош катуу да эмес, тынымсыз чайпалган, күн түн көбүрүп жабырган деңиз аттуу аламаттын үстү менен кайдадыр белгисиз тарапка караан үзүшөт. Кечинде болсо, кирпигинен тартса жыгылчудай, эстери оогон, эриндери кеберсип, беттери шамалга туурулган балыкчылар үйлөрүнө кайтышат. Ошондо да деңиз деп айтышса, кабактары жайыла күлүмсүрөшүп, ошол аларды алсыраткан деңизге тең бергендей аяр айтышат ошол сөздү. Толкунай күндө көрүп билген деңизде өзү билбеген бир касиеттүү сырдын бар экенин сезип, балыкчылардын үндөрүнөн ошол ойду окууга тырышат. Балалык акылы ага жетип түшүнө бербейт. Атасы сыйлаган, жан дили менен берилген деңизден аны кызганып да, кайра бир туюк табышмак жатканын элдир-селдир туюп, апкарый сыйлап кетет деңизде. Гүлжээк караң күнгө калгандай томсурот. Туш тарап ээндик. Жалгыз гана кай жактан келгени белгисиз, желип чорткон шамал эзелтен өнөкөт. Оргу аргы кыялын көргөзө кум ызгытып, шапар төбөт жээкте. Булуттар самсаалбайт бул учурда. Ырымга көзүнө калтырбай чүмкөп алат асманды. Анткени бул кыш, ээндик, адам аттуудан жан жок, көкмөк чаңкыйган, эми кумсарыңкы тарткан жол бетинде калкылдаган көп кайыктын бири жок. Жапай өрдөктөр гана толкунга баш бербей, шамалыңды тоготпой, балыкчылар жайгашкан булуңда жайбаракат сүзүшөт. Бая эркиндикти даңазалап, ачуу үндөрү аба жарган көлдүн ак чардактарынан да дайын жок. Тынымсыз шыбырашкан калың камыштын түбүнө корголоп алышкан алар. Ого учуп чыкканы чанда, шамалдын эпкини күчтүү. Канчалык аба жаңыртып, кыш, кыш келди деп даңазалабагын, үнүң алыска жетпейт. Доошуң абада муз болуп катый түшөр. Кыш ушул кудуретин туйгансып, болгон күч жанын аябай, кычыраган ызгар элебин чөк түшүп отуруп алып, үйлөй берет токтоосуз, үйлөй берет.
анын ызгар левин теги кыштан куюп турган эски тамдын ичиндеги балыкчылар тоотор эмес. Озго кире бериште арнын уюгундай ызылдап күйгөн кадимки орус мешинен урган жылуу табы сездирер эмес. Сезсе теги балык улоого зарыл көрөнүшүн сакталуучу эски үкөктүн үстүнө темпейип чыгып алган, алакандай терезден сырт жакты карап отурган 11 жаштагы толкунай кыш ызгарын көрүп туюп жаткан билем. Эмнени ойлоп, эмнени туюп атканын ким билсин, ичиркенгендей ийиндерин андасанда кошуруп коёт. Бүгүн да сабакка барбай, өлжекке качып баса бериптир толкунай. Анын келгенин балыкчылардын ушубулунда орун алган тоолору, каруу жарагы, шаймандары, сакталуучу от жагылбаган суук таманынан бөлөк дагы эки тамды каролдогон күзөтчү чал биринчи болуп көзү чалган. Астынан жеме угамбы деген кыязда жээк тегиренип бир топ убакыт жүрсө керек. Акыры шамал күчүнө ала баштаганда балыкчылар отуруучу жаман тамга кайрылган белем. Озго тушташ отурган күзөтчү чал оң ыптасынан суук желден муздай баштаган себебин туйганча бурула бергенде кыңыя ачылган эшиктен алгач колго токулган кызыл топуну чеке белинен сербейген саамайларын анын астынан өзүнө бажырая тигилген эки көздү көргөн. Адеп ооз ачканча болбой кызыл топчан акырын дегендей баш чайкады. Абышканын сөзү калган тейде көмөкөйүндө туруп калды. Шырп алдырбай жыла баскан толкунай кире сала чалдын далдасына отура кетти. Эски торлорду жамап жазгоо менен алектенген балыкчылардын көз кырына илинбейт беле. Бирок жөн отурбай ойлой бергенден улам таанымал кызыл топу көздөрүнө орунду. Каректеринде жат жаш толкундай шок мүнөз кызды көргөндө келген себебин айттырбай билишип эриксизден бирин экиси бырс күлүп ийишип алдыртан толкунайдын атасы оморду сырдуу карап тим болушту. Жанатан унчукпай отурганга ичи бышкан билем омор башын көтөрө күлкүңөр таш жарып калыптыр, эмне бирдеме көрдүңөрбү дегенче анын көзүнө жашынмак ойногон баладай ойдолгон кызыл топ илине түшүп кызым качан келдиң деп кубанычтуу үн салды. Эсине келе калды белем кайра кашын түксүйтө эмнеки жылмаюусу сууп окуң эмне болду, дагы барган жоксуңбу, дагы качып басып берген экенсиң го, ай кызым кантемем сени деп кейип кепчийип кеткенде жанындагы балыкчылар жаалап урушпайбы мамар аке, бала эмеспи, анын үстүнө тиги чоң айылдын мектебине кышында барып келип окуш кыйын го, чарчагандыр да бала, атасын көргүсү келген да дей кетишти. Акыркы сөзгө ийиккендей өзү да өмүрү баланы какыс кукус кылганга көнбөгөн эски балыкчы эми болору болуптур да, ошентсе да билим деген ийне менен кудук казганга барабар эмеспи, сомкең кайда китеп салган деп кызына кайрыла кетти. Чычырканактын түбүнө каттым деди кызы бултуюп. Базырайган капкара көздөрү атасын сынай тиктеп балаң түшкүр деп балыкчылар кыздын сөзүнө бүлкүлдөп күлүп калышты. Таппай каланан деп тегерегиндеги отургандарды бир сыйра карап койду да эски балыкчы толкунайга апаңа айта көрбө, мени да сени да тирүүлөй соет деди. Сөзүнүн аягын кошумчалап койду, буту колуң таш болуп калган чыгар, жылын тигимешке. Башка ай уй деген кеп болгон жок, энеси айтып калчу, ушу кыздын жээкти эмнеле жанындай көрөрүнө түшүнбөйм, суутуп койгон соң эле тыз коет көлгө, жай өттү болуптур, эми кышында жээкте эмне бар? Бирок кыш мезгили кичинекей кызга өзүнчө бир бүтпөс жомок сыңар. Жай күз мезгилиндей атасы аны жээкке жалгыз таштап тээ иңир киргенге чейин деңиз үстүндө балык улайм деп талаалап жүрбөйт. Жарым чакырым ага кеппи, зып коюп жетип келет да балыкчылардын кашында алар эмне кылса ошону кылып күйгөн оттой дуулдаган шамалдын азабын эшитип отура берет. Акыш балыкчылар үчүн тозоктуу мезгил. Бороон чапкындын алгачкы саламдашуусу башталганда балыкчылардын жарым жартылайы тиги райондогу балык ишканасына бет алат. Балык улоо жазга чейин унутта, колуңа балта, балка же ара алып башка жумушчуларга кошулуп төбөсүнөн тамчаккан ишкананын балык ышташуу цехинби же балык кургатуучубу туздачуу жайынбы айтор баштан аяк торлорду жамап жазгагандай тешик түшүктөрүн бүтө жаңырт, кылар жумушуң ушул, жазга чейин балык улоого чыгам деген ойду ойлоп да койбо, болду иш тамам. Омор, Сатар, Айталы сыяктуу деңизге дасыккан карт бөрүлөр ылжыраган көңсүгөн жыты жети кадамдан баш айланткан эски торлорду жамап жазгоо менен алек теменени илмеңдете сайып өткөрүп тордун көзөнөктөрүн бирине бирин улаштырып уюган белиңди жаза албай эртеден кечке тап жылбай олтурганың олтурган, анык тажатма жумуш ушул.
Антпесең да болбойт. Кийин эчен менет менен туткан балыктарың булт коюп качып отурса, салган торуң шөлбүрөп, бош чыгары айдан ачык иш. Андыктан бөлөк жумуш болбогон соң көз майыңды түгөтүп, тор жама. Ага көөнүң чаппаса, тебулуңда көмкөрөсүнөн түшүп, азулуу жырткычтай чамынган деңизге кусалуу көз жиберип, жаткан кайыктардын ичинен оор жаралуусун тандап алып, жаратына карамайды ысытып сүйгө. Толкундар менен болгон кармашта сынган кабыргаларын алмаштыр. Болгон бүткөн кызмат ушу. Жаз жарыктык бул өрөөнгө баш бакканга чейин. Балык улоонун шаңы аяктап, кыштын каарын алган биринчи күнү эки торду колго алганда эле балыкчылардын оюна жаз түшөт. Эртең эле келе турган сыбанысы. Күткөндөнбү, анысыго төтөт кечигет. Жада калса балыкчылардын ичиндеги эң тажатма куйгум сөздү айталы да, оозуна суу уртап алгансып, кеп сөз жок. Эңгизердей болгон түгөт кор жоюп отуруп алып, колундагы торду экөлүп тытып сала тургансып, эки жака чоюп шыкалап калыптыр. Сырттагы алмат элме бирде басаңдаса, бирде ач каршыкырдай улуган шамал үнүн тыңшап эзилеп отурабы. Балык улоого чыккан күндөрүн эстеп, ким билсин анысын. Дегенкисин тор жаманы баштап аятып эле тажай түштү балыкчылар. Анын үстүнө деңиздин бир кыянатчылыгына ушул жерден да күө болосуң. Колундагы кармап отурганыңдын кээ бири жапжаңы тор, кайран деңиз, тарпын чыгарып ийген экен да. Андан да атайын азуусуна чалып чайнаганбы, кээ биринин сайда саны жок. Ушундай беймал убакта толкунай ар биринин кашына барат. Тарамыштуу жоон манжаларын үзүп чулкуп, жүргөмүштүн буттарындай тарбалаңдап, темине сайып жатканына бир окумга дейре үнсүз тигилет. Балыкчылардын колдору бири биринкине коёндой окшош. Ийлеген темирдей катуу, тор тарткандан уламбы, учтары жоонойуп кеткен. Шамал менен ачуу тийген күн тынымсыз эркирете бергенден улам, мешке кактагандай кызгылтым тарткан манжалардан алакан отунан өмүрү жараттак кетпейт. Аныктап байкаган кишиге балыкчынын жүзү атайлап тоткандай эмес. Коло түс менен кызыл түстү кошуп сүртө салгансып, көп жыл өтүп мезгил жеп, чарт-чарт жарылып кеткен. Көзгө даан абай калган сызыктар каршы терши чигилеп, тордоп баштаган байыркы сүрөт тариздүү. Алгач мунун баары көзгө урна койбойт. Кара жумушка бышкан бу колдор тор жамоого келгенде эби жок колдоксон, бирде темелесин түшүрүп ийсе, бирде кайсылап жиптин учугун таппай калат. Аны көз жаздымынан кетирбей байкап турган кыз бырс күлөт. Оозун алаканы менен жабап берип, илгиртпей ийнеге жип саптап, ал эки саатта даярдайт. Бир туруп эриккенден улам кароолканасынан балыкчылардын жанына келген күзөтчү чалга барат. Ала бир тордо коргойгон арык тизесинин үстүнө жайып алган. Шашылбаган карлык кыймыл менен теменинин учун кылдат көрөт. Катынкы манжалары эптүү, эриккени байкалбайт. Күңкүлдөк аталган мешке кулак салат толкунай, эриккени байкалбай. Отундар чартылдап, бир туруп мордун төбөсүнөн урган желге аралаша ызылдап, дуулдап, түрлүү обон чыгара берет. Эчен ирет шамалдын үнүнө кулак төшөп отуруп, кабаттай жайылган тоолордун үстүнө уктап калганы канча. Бул үчүн энесинен да далай тил уккан. Кыз деген кыздай болбойбу гүл жыттанып? Тигинисиз да буруксуп балык жыттанса, ай мунусу андан беш бетер. Сырдалбаган чоң көктүн үстүндө тизилеген толкунай сырт жакка көз учугун жиберет. Төрт көздүү терезеден тыш жак көзүнө ачык айкын көрүнүп турат. Тигине өзү мындан кичинекей чагында коркуп калтарган деңиз. Азыр да деңиздин ачуусу ташкындап, кыямат кайым алып келчүдөй сапырып келгенде жүрөгү үшүп кетет. Жарга согулуп, мизи кайра артына кайрылган толкундун чачырандыдан бүткөн арбайган колу аны жаканан ала тургансып. Агөрөкчө деңиздин жуушаган козулардай сыдырым желге толкундарынын тармалданып турган кезин көөнү каалайт. Ал убакта көл мээрбан. Жакын карасаң, жээктеги таштарды жайпап өткөн бала толкундар бутуңду күчүктөй жалмалайт, кытыгыңды келтирет. Балыкчылар да кызык. Бир туруп ачуулуу кезинде деңиз деп, тынч алган жоош мезгилинде эркелете көлдөшөт. Азыр сүрдөйт толкунай. Көл жээкке жакын баруудан апкарыйт. Азыркы тейинен көлдүн жымжырт саамында үймөлөктөшүп, бирин бири түрткүлөшүп, кумдуу саянга бет алган бала толкундарды сагынат. Кусасы артат. Бала толкундар ачык деңизге чыккандан сестенишет. Ал жерде зор, айбаттуу толкундардын кысымында калуусу ыктымал. Жээк бир боор мээримдүү, коркунучсуз. Ымыркай толкундар төрөлө берет. Биринин артынан бири жээкте, балалыгыда жээкте өтөт. Тынчы жок бала толкундардын чулдурап, алда бирдемелерди айтып даттангандай. Жээктеги кумга боор токтоп, кээси эмгектей артып, артка тартылышат. Куса болот толкунай сыртка карап.
бала толқындар есіне қайра қара түшет. Бірок сырттағы өріп көген зор толқындардан алардың ыңалаған үндері ұғылбайды. Ол ұтынат толқынай, үкөктің үстінде ербейген. Бұл аның кешегі өткен балалық жылдары. Балықшылар қанша істеуесін, қайсы күннен бері толқынай атасын жиекке ұзатып келші болған. Еш кемесі тақ білшімес. Ау мұрдың есінде. Жанада бұға көл жиектегі қарулшыдай сұройған тасқыл дөведа күві. Омор ақсақал келеріменен қамды тұрған балықшылар дару аттан шатуға, чылымдар төбеленіп ташталды, бұт астыда. Бейшекке қимыл сезілбейді. Қамылға шаймашай, бұйым тайымдар те қатырға чіркілген екі қайықтың ішінде. Хей, болай, сапаш, оталдырбайсың малқатпай, кеттік бол. Жесінел ақиып, қар отырар өзбі. Жанатан бері қатырменен алышқан, аржақ бір жағына шығып, күйпелек атқан Саша, айтқан сөзге манида өлбей, лам деп ооз ачқан жоқ. Оозу шүк турбаган айталы жүн отура албай, жумурткадан кыр чыгарганга үйрөнгөн адети да ага көңүл бурмак беле. Катерге чиркелген эки кайыктын бирине жаш салыкчы Кумар, экинчисине Сатар отурмак. Дарылдаган доошу сууну бажырланта үркүтүп, жыл сайын арт үстө сырдыла бергенинен адепке өңү таанылбай, бозомук, коңур күрөң катер жайбаракат жылжыда турган ордунан. Чиркелген эки кайыктын жиби чоюлуп барып, экөө кежирленген аттай бултаңдай салып оңолду. Жоон санга жетери өткөн Сатар кайыктын таманы кумдан кычырай сайылганы тереңге түшкүчө арттан түртмөлөп суу тизеден аша бергенде леп секирип кайыкка түштү. Бысымылда деди бир ою. Жолубузду ача көр. Анын кыймылын жаз эмдебей көз кырынан өткөргөн катердин башындагы Саша өмүрү тарак көрбөгөнсүгөн самандай шуулдаган сак сайган чачын кабагынан өөдө силкип коюп катердин ылдамдыгын күчөттү. Адамдардын көр жердин ордугунан чөгө түшкөн эски катер чочугандай кардыга үн чыгара из салды. Бейпил деңиз бетине катерге канат бүтүп артынан түшүп кубалачудан бетер жакын арадагы ободо ойкуп кайкыган ак чардактар жайыла качышты. Адамдарга жол ачкансып Сатар оң капталына кыйшая бергенде көзүнө берки кайыкта отурган Кумар учурады. Оозунан келмеси учкан адамча бир пас деми токтоло калды. Жаш балыкчы айланасындагы окуя менен иши жок. Мистейип, көзү дөңгө кадалган. Балачагынан бууралышкан таскыл дөбөнүн кылда төбөсүндө Омор аксакалдын кызы толкунай турат. Токтоо мүнөз айдарым жел жолкулдатпай, тек кыздын көйнөгүнүн этегин аста делбирттетип, аралык алыстаган сайын не ойго чөккөнү белгисиз нестейген. Беш өрүм секелек кезинен атасын сөөмөйүнөн кармап, улактай секирип жээкке келчү. Анан балыкчылар сапарга чыкканда эсен жол тилегенсеп дөбөдө турар эле. Буга Омор аксакал эмес, балыкчылар түгөл үйрөнүп бүтүшкөн. Узаткан кыздын каранын көрүшпөсө коңул тактап калышчу. Күндө көрүп жүрсө да кадыресе бойго жетип калганын бүгүн гана көргөн сүйт Сатар. Айтылбай калган кеби бардай умтулгансып кайта колун жай түшүрө секеңдетип көзгө мунарыктаган кичине манжалары кыбыр-сыбыр. Катыр жээктен улам ырааттаган сайын Кумар саал обдулган калыбында көзүн дөңдөн албай алыстаган ар бир кадам үчүн так түйүлүп толкундардын үстү менен артка чуркап кетчүдөй. Дети эч нерсени эле салар эмес. Сатар так катердеги тар күрмөлөрү күпүйгөн балыкчыларга серп салса Омор аксакал эчтекеден бейкапар. Жайгышы башынан түшүрбөгөн тумагынын жерке тушунан жаңыдан кылтыйган көк ала чачы көрүнөт. Бейкапар карт балыкчы азырынча анын жүрөгүн өйгөн дүрбөлөң жок, кооганы сезбейт. Толкунайды боор этин берип багып чоңойткон Омор эмес, дал өзү сыяктуу. Кечеки секелектин бүгүн көзгө көрүнүп калганына эс асте таң калыштууда бир жагынан өпкө оорун бирөө эңшерип жулуп бараткансып сезими өйкөлдү Сатардын. Жана бир тиктеди жаш балыкчыны. Тиктегени мурункудай эмес, баамдуу. Жаш балыкчы деп келгендегисинен кыйла өзгөрүлүптүр. Жүзүнүн тотукканын мындай кой, ийини кеңейе түшкөндөй, чымыр тартып, алгачкы күнкүдөй шөлпөйбөй, кыймылы ишенимдүү, көз карашы батыл, кеп сөзгө киришип, балыкчыларга тең ата. Сатардын эсине Кумардын алгачкы жолу балыкчыларга келгени түштү. Өткөн жылдын зарыктырган кыш аяктап, балыкчылардын күнү туып, тоо башынан көрүнгөн күн уйкусу ачылбай, керилип чоюлган келин сыңары али толук жылымда элек мезгил. Кайыктардын чынжырынын шалдырттаганы кыялды алда кайда учурат. Көксөсү толуп ташыгандай, балыкчылардын чечекейи чеч. Үч күндөн бери озондогон кызыл омпол тоосунун зөөкүр шамалы уландын бүгүн жагы жап. Улан деп койсо эле улана берчү үйт экен го. Ким болсо да ырастап коюп туратын. Деги эмнеси болсо да ак курушкан денени бир жазалычы бүгүн. Үйдө отурсаң же оокатың же убактың өтпөйт.
Oşun aytpaysın ba? Jımşık közü oyt berip jıltıldağan aytalı ortadan bakıldadı. Katınının janına uy küçük bolup, kazanın tikte oturganın bir tozoq ekendi. Mındayda alarga jağ berbey kalatken. Tigige jımşap, buğa jımşap, kol bala kılıp. Timile bu ornağısı bile oturgısı var. Üydön çıkarbay. Katınlardın barının gözü gülmündöp, öngün ele çıkıp alıptır sırtka çıksam. Şalkala öyle vasışat, o kuday betin salbasın. Kucuraşı öyle baştarı tiyişip. Biyaktı karava, mümkünde öyle erkek baykuştun karanı. Gürög alıp, kurosun tazalap çürövü, çaka alıp, gömür talaşıp, oy ot çakıp çürövü, de gülbeysin. Amın avı sağlığı, dedi aytalı, canındağı beti odurayğan çar kişini görsötüp. Ansız da kuday tağlam gevetedin aytpay koygan eken buğa. Oğa töten beti gö, anısın sürtkönge jaravay, çılapçın götör öyle ulağım sırtka çıkat. Jalayak juğdoğuş aytçaması. Gülükülör duu jağırttı aylananı. Salı dilgen kişi bir pas alaktap kaldı. De çene vaytsan bulu. Kuday sağale beri koygandır geçpirdi. Jemşi itip. Munu gördüle. Tichettere komaysınıp durgan söldöygön arık uzun boy Akkuva jigitte bir top barıp aykaştı. Balıkçılardın diti emi özüne burulganın görüp, birok dağile koomay, jigittin basığı. Assalamu aleykum, dedi jakınday basıp. Aleyki salam, alik alıştı balıkçılar. Kaydan, jol bolsun. Menislerge jiberişti, azırınca iştey turdap. Bizge mi? Öz kökürögün sömöyüminen sayda aytalı. Gözü bir şumdukta jılt etti. Bir baleni baştarda daima uşunçu. Dedi bala başını ikep. Bala dayın desen, üstün kerdine tük kılayğan, jigit deyin desen, bukunu sögü katılık, boy ile olbosa. Argimisin ırgılcın oyarılap durdu. Oğoy oyla ötko deyim, tiki çoğundur. Jivere verişet, jivere verişet. Bir ay iştepişti vey, bezip sala verişet buların. Balıkçı desele, koldu suğa salıp balıkta suğurup, şörposun içip etin jep, jırgayım deytko. Kuralı göp bu işinden. Çıdağan çıdayt. Gönüllerin uşloy elip tursa da anısın sırtka çıkarbadı balıkçılar. Akarat aytıp geregine, balanın şağın sındırıp. Getse koysa özü ületti. Aytalı ile kupşundaydı. Bir şumduktun içinden çıka turgansıp. Oşundaydı eşi. Olut duvaştaydı sözün aytalı. Demek bizge balıkçı olup gelgen turbaysın mı? Doğru sinicek. Birok, göp mani aytçuday ataylap, ünün sozup doktula kalıp, şum balıkçı, gelgen jigit turgandar da emni aytar eken degensip, Aytalı'nın oğuzun tikteşti. Bire oğu var. Çit tükürüp koydu Aytalı. Anan kolun arğası tükönünde iserpti. Bir oğ kolundan geler beken aşa. Ertiden beri engezerdey tartaygan, jımşık közü terengden arbağansıp jıltılağan balıkçının sözün kunt koyu oğup durgan, bir oğ bet alındağı adamdın oyuna bağımı jetpey, jigittin tiktegeni bayo. Eğer de dağına balıkçı olum desen, Aytalı göz kıyığınan, Tige eski ayaldama tuşta turuşkan omor menen satardın karanın karap koyup sözün ulanttı. Anda mınday kılışın gerek. Irım uşul, erecesi olat mınday iştin. Al kanday erecede geçe ol boy. Hazır, tige üstündögü koz gürmöngdü çeçip koy. Şımıngdın bağlegin türü alıp, jın aylak boydan göldü geçesin. Kızıl aşığınan joğor geçip arda, kudretti ıyık gölene, balıkçı olup tuzunan dağım tatkanı geldim. Koynunda açıp, Meni öz balanday gör, kargatu tolkundan, jin urgan şamaldan, bir balağından sakta, o miyin desen boldu. Dep say medirede Aytalı. İşendi balan tüşkür, Aytalı şumdun sözüne. İşen beske şarası kança. Özün kança göz tiktep tursa, işen beske ayla var ba. Giyim geçek ciyekte kalıp, gölge basarında, ya koysan Aytalı, degen sözde kulağı eştip, şeksini cürögün öyügüçü, Tegi söylegen kişinin andan arkı sözünü kuzbay, Aytalı da bakıldap jibermedi, an sayın şaştırıp. Bol tez, gölden bat alıp kal, hazır denizge çıkabız. Denizge çıkabız degen söz gönülün tolkutup jibergen jaş jigittin, sıykır sözde uygulgan. Hazır ile tikeden tike deniz aralap, altınday sapsarı balıktardı bel kayışka torminen tartıp çıkarıp, balıkçılardın katarına bir gündele koşulçuday, kuanıştu sezimden elep jelep bolgon. Balır jarmaşkan taştardan tamanı jılışat. Taş çengeldep, botunun mancaları bir şakalat. Birinci girgendere göldün jılı elek tunuk soğusu azat boyun dürt ettirip alğan. Azırkı tapta kalçılda paratat. Ötme qatar içirtkentken soğuk, emi jaak bulçumdarın tırıştırıp, tişleri şakılday baştadı. Abaylay attayt, ulan bir jerde. Uşul jek taştu.
Таш сейректеп кумдана баштаганда суу тизесине жетпей токтоду. Артына кылчайды. Ава үнү ыйламсырагандай кыңылдайт. Жанагы сөз эмнеге кайталап коюңузчу? Эмнегедир эле жаңкы балыкчынын жүзү кызарып татарат. Эми байкады. Ооп чыгылып, адерге алдары келбей күлкүдөн эстери болуп калышкан экен тигилердин. Жээктин күлкүсү эми чындап кулак тундурду. Ушуга удан арыдан ой найсеп дагы бир шумдукту баштаган экенсиң, Ой чыгар алдагы баланы. Богу менен тоң калбайбы? Убал сооп дегенди билеби булар? Деген кыйкырык үзүлүп-үзүлүп сүйлөгөн сөз угулду. Аңгыча болбой. Не көл аралап кетерин, не жээкке карап басарын билбей, ызага ууккандан да сууктун күчү шүмүрөйтүп, көл ортосунда сөйлөйгөн ал эми өзүн көздөй чуркап келаткан эки караан, бири багалчактуу, көк ала мурут картаң киши, экинчиси кең далы, орто бойлуу киши көзүнө чалдыкты. Бул эмне кылганым? Бала кылбаган ишти кылып, ата сакалы ээңге чыкканы качан? Сени деп тап берген омордон күлө качып, буйтап кол тийгиздирбей койду айталы. Шорун каткан кай баласың. Чык тезирээк алдыгы суудан. Уш акмактын да сөзүнө ишенеби? Бол балам, сыртка чыга кал. Жаздын суугу оңой эмес. Сыркоолоп каласың бекерден бекер. Кайдан билейм муңду? Күлкүдөн оозун жыя албай айталы ыкшыйт. Балыкчы болуп келдим, силерге көлөнөдөн бата алышым керек дейт. Ой десем болбоду. Жайына койду канан. Жээкти көздөй сөлдөйүп, күн көрбөгөн аппак буттары суу кечип келатты. Келген жигит чала түрүлгөн оң багалеге шалп этип, аны оңдогуча сол багалеге жазылып кетти. Суу болду. Экөө биринин жүзүнө тике карабай четтеп басты. Күлкү тыйылды. Аны мунуң арды камдана бергиле, деди карт балыкчы деңиз бетине чыкканга зар болгон балыкчылардын даярдыгы шайма-шай экенин билсе да. Жүр, менин артыман. Эзерки таанышындай тиги балага карулкана жакка ишарат кылып коюп, өзү астыга түштү. Кийим кечегин колтугуна кыскан жигит жанаша бергенде басыгын, кыймылын да өзгөртпөй, ооз учунан жайкагансып сүйлөдү. Тиги агаңа ренжип эле кой. Айталы жинди деген ошо. Таалдаган кудай аткыр неме? Тор салчубуз деп улуңдашып, жулуңдашып турган чагында капшабына туш келип калбадыңбы? Тарынба балам ага. Тарынган жокмун ата. Ата деген сөзгө уда көңүлүндө кир жоктой, жадыраган үнгө дили мою түштү балыкчынын. Көңүлүң кара эмес, кекчилден эмес көрүнөсүң. Ошонуң түзүк деп ойлой, ошондо гана барып тигилди сүйлөшкөн кишисине. Атенең барбы? Бар ата, борбордо турабыз. Дурус экен. Бир тууганың кече? Мен жалгызмын. Энең байкуш зыркырап калгандыр, каттап турасың эми. Камтама болбой иштей бер. Бүгүн эмне иш кылайын ата? Шашкалак айтылган сөзгө жооп катары муруту алдынан күлүмсүрөдү карт балыкчы. Чычкын кайнап турат, деңизге шашылба. Балыктын оосу күзгө дейре созулат. Азыр моу тамда күзөтчү чалыбыз бар. Ошого көздөштүрүп коёюн сени. Алдагы суу болгон шымыңды жайып кургатып ал. Курган авышка жылууну сүйөт. Жайгышы оот үзүлбөгөн темир меши бар. Өзү эски балыкчылардан. Деңиз какшаткан сөөктөрүн эми кактайын деген ою бар ушу авышканын. Айтып сөз соңуна чыктым дегендей, Омор кайрылып карады арт жакта. Деңиз чакырып аткансып. Жо, сөзү дале бүтпөптүр. Баш аягыңды жыйып, буу атаң менен отуруптур. Чал сени зериктирбейт. Өзүң көрөсүң аны. Түнөк жайыңды кечинде көргөзөм. Үй самандан көп. Кааласаң меникинде тура бер. Башыңды батырып алсаң, буу эл менен тез эле алака кылып кетесиң. Балыкчылар жупуну калк. Орой мүнөз болгону менен сага чейин бир бала бар эле. Төшөнчүсү турат өзү. Сөзүнүн аягын улабай койду эски балыкчы. Сөз ырбатып алганына өкүндүбү же башын чайкап тим болду. Бир жагынан жарымай иштеп, белгисиз тарапка безип кеткен неме тууралуу айтып, көзгө ийги көрүнгөн баланын көңүлүн оорткусу келген жок. Айланасы чычырканактын тикениндей тикирейген зым кашалуу, короосунда улай салынган эки узун тамы, төпөйгөн күзөт бөлмөсү турган оозго да келип калышкан. Кумардын деңиз менен жүзмө-жүз таанышуусу дал ушул күндөн башталган. Тор жамап атып колу тешилген кумардын ошол жаң келген күндөрү манжаларынан тамтык жок. Кирелден кечке муштундай терезеден агылган күн шолосуна эски торлорду ары аңтарып
бери теңтерип, моуреки күзөтчү чалдан бетер көзү шорлоно отургандан тажады. Көз алды чыбырчыктап, теменинин багытын аңдабай, эти ооруганда гана бармагын сайып алганын бир билет. Бир айдан оодо ушинтип көз майын түгөткөндө, анысы аз келгенсеп, түшүнө да кирчү болду. Эски торлордун коңурсаган жыты мурдуна келет да, белинин уюганын өңүндөгүдөй туюп, манжалары кыбырап бир туруп, жептин учугун издесе, бир туруп кайсалап, үстүндөгү жамынчысын сыйпалап, түнү ою түшүндө том жаматып ойгонот. Кирпик көзүн какпагансып, бүткөн бою талморсуйт. Балким бүгүн чыгармын деңизге деген ойдон көңүлү азга сергектене, өзү азырынча билбеген туйбаган сагынычтуу дүйнөгө бой урчудай дербеленет. Бирок айылдан кеткен жалгыз таман жолго ал да түшөт, балыкчылар да кошулат. Бир айырмасы ерчи барып, калып калган итче шоңшоюп, ал жээкте жалгыз калат. Жылдызсыз караңгы түндө айылды тиктеп улуган иттей арманы күч. Каролчу чалдан бапа жок. Алгач зериктирчү эмес. Аркы беркиден кеп салып, ок эле сүйлөк. Эми андан жаап ою каччу болду. Бир айткан сөзүн унутуп калабы, жарыктык киши жападан жалгыз таржымалын кайта-кайта айта берет. Ушул жерге там салынды. Мына ушул кыштак курулган жылы мен кермурут жигит кезим. Илгери балык деген быкпырдай эпейли кетти көлдүн да. Байкуш көлдө эмне айып, эс алдырбай эле туш-туштан талаптонуп атса деген сөздөрүн жантыгынан жата калып тыңшачу Кумар. Эми кулагын жапыраттар укмаксан. Абышканын кайнаткан чайынан бир тике өзөк чалгайт да иш ордуна шашылат. Абышканын баянын жаттап деле бүткүдөй болду. Күнү бою ойдете деңиздеги балыкчылар менен эмеле алыстагы мунарыкка сиңип кеткен катердин караанын узатса да сыртка чыгып кайра-кайра көз тешилтип карай берет. Балыкчылар кайрылып аны алып кете тургансып. Бүгүн эртең мененки айталынын күйдүргү сөздөрүн эстесе туталанганына эмне кыларын билбейт. Өзүн эчен айлектен өткөрүп жамаган торлорду таманы менен басып туруп ортосунан бөлүп жаргысы келет. Көрөйүн деген көзү жок. Оо деген күйдүргү айталы босогодо талтайып туруп алып тамдын бурчундагы жамалып жазгалган торлорду сыдыра тиктеп. Шумдуксуң кой, пейиз бир кышта бүтүрбөгөн иште сен аз эле убакыттын ичинде өкүртүпсүң да я. Азамат, жарайсың. Сени бойго жеткен илгерки кыздай кылып жүктүн бурчуна сайма сай кызып отургузуп коюш керек экен. Сен деңизге шашылба, жетишесиң ага, деди олуттуу түрдө. Балык уулап тор тарткан оңой деп турасыңбы балакай? Сыры көп бул жумуштун, шашылып эмне кыласың? Андан көрө торуңду жамап отура берсеңчи, жылуу жумшак маянаң жүрө берет. Биз алган акчаны сен да аласың. Кеп акчада эмес да айталаба, ызага буула түштү Кумардын үнү. Дилиндеги сөзүн толук айтпай күймөлдү. Айтса да бир балени баштаганы турат айталы. Куйкум сөзү дайым тилинин учунда, унчукпай койгону жөн. Бирок чын дилин айта албай боолугуп, же деңизге сурана албай адатынча балыкчылардын соңунан узата баскан. Азыр да көл жээкте турат кулагын түргөнү деңиз тарап. Катердин күңкүлдөгөн дабышы аны коштоп жик-жиктей бөлүнгөн. Жол берген толкундардын шарпасы угулабы деген кыяпта. Кечки али далай бар. Бүгүнкүдөй күткөн эместир. Балыкчылардын жолун зарыга карап, бир сөз айтып ой бөлүшкүсү келди. Биринчи күндөн тарта жан денине караан туткан карт балыкчы Омор менен Карегине элес Булас Тигөлдүн кайрылышынан илине калган сит катердин түспөлү. Көзүн парлай даан алап тиктесе, бозомук көйгүш мунарык бөлөк эчтеме. Тажаганда бир сөзүн миң кайталап, анысынан көңүлү кайт болгон. Ошол өткөнү менен жашап, ошонусу менен өмүрүнө кеч кирген күзөтчү чалдын көңүл күйүн элдир-селдир эми гана түшүнгөнсүп, адам үнүн эшитүүнү эңсеп, аргасыз күзөт бөлмөсүнө башты бакты. Чал бир жагыптасына кыңкыйган тейпинде өмүр бою ушул орундан төрөлүп козголбоочудай ойго чөгүп жыгач сөөрдө жаткан экен. Сакалын некчеп койду. Кир уулум, көчүк бас тактайга. Чал кол жаңсады. Зериктиңби? Зериктим ата, чын жүрөгүнөн сүйлөдү жигит. Ичтеги бугун жашыра албай. Көкөйүмө көк таштай тийди торлор. Балам, ада керек. Чалдын жообу дайын тургандай ооздон леп чыкты. Чайдан коюп ич уулум. Мештин үстүндө турбайбы чайнек? Мага да койчу бир чана. Шоркурата ууртап татып, жайма-жай отуруп ичишти. Көңүлүн эзген ойдонбу, же чайга алаксыдыбы, чал тунжураган бойдон кел атат. Башын көтөрө күбүрөдү. Жарым бир саат өткөндөн кийин
Эрте кайтышты го булар бүгүн. Канча чымыркансы да кумардын кулагына шек шыбай илишпеди. Бучал кайдан ука калды. Айтып берчүсү бардай түз эле келатат деди го. Баланын ынталганын көрүп абышка да кырбылас. Секинин таманында жаткан мурду бучук талпыйган көлөштөрүн кийиз чокойго кептеп бир бутунан апкытын жалпыйта баскан калыбында тышка жөнөдү. Жүгү ооруңдөндү балыкчылардын толкун кесип зыргыбай өтө жай чалкасынан кетчүдөй тумшугунун таманы көтөрүлө калып атат. Катырдын эки кыран көл жакалай басканча катырдын сүрдүгө жээктин комун кетенчиктете аялдап чарчаңкы кыймылдаган балыкчылардын бир-бирден секирип түшкөндөрү көрүнүп турду. Даптайын ол жолу кайткансыңар го бүгүн. Чиркелген капшыты толо эки кайыктагы эти тирүү былкылдаган балыктарды өзү кармагансып күзөтчү чалдын үнү шайдоот. Кудай шүгүр, жакшы эле болду, жооп кайтарды Омор аксакал. Турбагыл абалдар, сен дагы Кумар, деди жүзүн көрсөтө берип. Эки кайыкты аркадан бошотуп жээкке сүргүлө. Ошенткиле айланайындар. Баса, тоңдурма машинасы көрүнөбү? Келдиби жээкке? Чык, көргөнүм жок. Бүгүн келбесе тапа таңдан келип калчу эмес беле? Өзүнчө кайра суроо жаңыртты күзөтчү чал. Келип алып кетүүгө убара кылбай, 2-3 күн сасытып дароо алып кетпей, бая күндө убара кылды. Эмгектин баарын талаага чашмай болду жанагы тоңдурманы айдаган шопур бала. Өз убагында ыштатса ыштатып, ыштатпаса бербейби таратып элге. План, план дейт анан жер чегин безейт. Атыякта отурган чоңдоруң. Антып минтип Кумар беркилерге кошулуп, чиркелген кайыктардын бирин катырдан ажыратып, жээкке сүргүчө Сатар аны колтуктан алды. Аны башкалар эле бүтүрөт. Экөөбүз торду сууга жууп чая коёлу, сасып кетет болбосо. Балыктын кыбырчыктары жабышкан тордун оордугунан бел кайышат. Колдон жылмышкан суулу тордун бүктөөсүнөн апчи кармаган колу талып, Кумар күшүлдөй энтиге дем алып токтой калды. Ушу чендерине көлгөлө чайка албайбызбы торду Сатарабы? Сатардын үн катпаганы жаш жигитти күймөлттү. Азыраак тыныккандан кийин жердеги торду алып, салмагын боорун ыктап, алга басканда да унчукпады. Балыкчылардын бригадири. Башкалардай эле тууру көңдүү, кишинин жүзүнө тике карабаган, бетмөөт караса тажал демес, ойлуу, терең сүр сезилген көз карашы, эрксиз жалтанткан балыкчынын бейчеки сүйлөбөгөн басмырт, түнт мүнөзүн ушул күндөрдүн аралыгында аздыр көптүр билип калган эле Кумар. Бирок азыркы суроосун жоопсуз калтырганы биресе таң калтып, биресе чочутту. Ара чолодо асте көз жүгүртсө, жүзүнөн кинедей өзгөрүү сезилбейт. Бейкапар мостоет балыкчы. Качан гана көл чегингенден улам, анын эски журтундагы калган көрөңгөсү, тереңдиги белден ашпаган көлмөгө келгенде бир унчукту Сатар. Ушу жерден жойбуз торду Кумар иним. Дароо ишке киришүүгө ашыкпайт, чөнтөгүнөн тамек алып, ичинен бирди сууруп тиштеди. 2-3 ирет чакканда күйбөй, зорго от жармашты тамекисине. Жагын бүлкүлдөтө 2-3 ирет соргон соң, ным болуп калган тура, деп койду. Бул сөздүн нугу каяка тереңдерин Кумар билбей турганда, те бригадир калыбын өзгөртпөй, бетин каптаган түтүндөн кызыктуу бирденке көрө койгонсуп, бет алдынан көзүн албай жүлжүйтүп, ке булады. Түшүнүктүү жигитсиң деп ойлойм, Кумар. Агаңдын сөзүн эсиңе жакшылап тут. Ал өзүңө жакшы эле дегеним. Ансыз да былгытып, сасытып бүтүрдүк көлдү. Көлдүн насибинен элге ооз тийгизген балыкчыларбыз. Көлдү аз дектейли эң жок дегенде деген кеп, башка сөз жок. Көлдү сүйсөң балыкчы болорсуң, болбосоң жок. Анда бешенеңге жазылганы ошол деп бил. Каплет сөзүм аяктады дегенсип, тамекисин алыс чертип ийди да Сапар төмөн үңүлдү. Торду бер тарт, көз байлангычакты жууп чайып ий эле. Бул да бир өзүнчө машакат. Анан ортодо эч сөз жүрбөгөнсүп улады кебин. Күн жылуу тийгенде торду тышка чыгарып жайып албасак болбойт. Жытына адам чыдагыдай эмес. Өзүң бир уюштуручу ушул иште Кумар иним. Бакандарды жаңылап сайып, торлорду желбиретип билсең сонун болбойбу? Күн жеп эле жыргап калсын. Сасыгы да жоголот, чирибей көпкө да чыдайт. Сүйлөштүкпү? Сүйлөштүк. Бир чети тартынчыктап, биресе жеңилдегендей жаш жигиттин доошу ачык айрым. Деңиз тарап упчу эмген баладай момурап уйкуга баш койгон маанайда анда санда гана эрдин бүлкүлдөткөн сыңар ымыркай толкундар уйкусурап чукурунат. Омор аке, иш тамам, жай жайыбызга тарайбызбы жокпу? Көгүмдөнгөн жээк менен деңиздин кошулушунан зоңкулдап кыйкырды Айталы.
Мунусу кеттик деген ишарат. Кете бергиле. Мен артыңардан барам. Үнүн сал көтөрүп айткан менен эңирде алда кайдан угулат эмеспи? Убай чубай жолго түштү балыкчылар. Сен эмне турасың? Жөнө тигилер менен. Баятан кыңырылып кетпей турган кумарды эми байкап, айтты карт балыкчы. Оозунан ала койгон мүштөгүн кайрадан тиштеди. Чөп башы дирил какпаган желсиз кеште мүштөгүн мучундагы тамекинин чогу бир кызарып, бир өчүнкү түтүн ушул арага жипсиз байлагандай түйдөктөлүп, абага жай калгып турайт. Мүштөк мүштөк болбой куруп калыптыр. Калбырдай болуп чокко күйүп, жаңкы ит мурун жакшы. Ошонун жыгачы көпкө чыдайт дешет. Дале ордунан жылбай турган жанындагы жигит түшүнө коюшудай коорады оморок сакал. Мүштөк эмне, ит мурун эмне? Оюнун баары өзүнүн жеке кайгысы менен алек болгон жигит оюнан арыла албай көңүлдөгү сана күйүн ортого салды. Аба, мен эми деңизге качан чыгам? Айтарын айтып, шилекейин күрмөп чуткан ага өз доошу баланын ыйындай кыңылдап алсыз, олтурган кебетесин жазбаган эски балыкчы суроосун уктуу дегендей ою арсар эшиткен экен. Омор аксакал мүштөгүн оозунан алганда билди. Сөз сүйлөрдө дайыма ушунчу. Эртең чыгасың. Байкостун айтылган шар жооп кобуда тамекинин ышына карарган колду мүштөгү оозго салынды кайтадан. Бур-бур эткен түтүн буруңдап абада экиленет. Көз ирмемге нестее калды жаш жигит? Балким көз ирмем жок эле. Эс акылын жыйгыча өткөзүп ийгендир бир тобу убакытта. Эмелеки уккан сөзүнүн чын төгүнүн ажырата албай элтейип, турган ордуна калтырып койгонсуган жигит көйдөнүн ургулаган жүрөгүнүн кубанычын элдир-селдир туйду. Көмкөрүлгөн кайыктын балык жонуна локуюп отурган балыкчынын кечпирине сынакы көз жибере, кайыкты сыйпалап таап, көчүк тийгизди. Кайталап суроого батынбай отурганында өзүнө тигилген балыкчынын көз карашын сезди. Ак чабактардын сазан балыктын өрүп турган маалы азыр. Кечетен бери балык буйгалашуу өңүттөрдү белгилеп алдык. Сенин керегиңе митер. Учурду өткөрүйбөш керек азыр. Түркүн балыктын түркүн өнөрү, өз жайлуу очогу, тузакка түшүрөр сааты бар. Куда кааласа эртеңден деңизге бет алып каларсың уулум. Мына сага учуп жанган ээ жабырбеген сүйүнүш. Көкүрөгүн тиреген ошол күчкө жетине албай кумардын көз жээгин ымдашты. Ага сыйкыр сөздү айтып салып, өзү эч нерседен бейкапар, камырабай отурган, эски тумагы башынан түшпөгөн көк ала мурут адамды мойнунан кучактап эркелеткен жылуу сөз айткысы келип элбиреп кетти. Канына сиңген тарынчаактык гана аны тапчылдырбай моюнтуктап, ага күчү жетпеген сеп, аргасыз кынжылып, бармак тиштеп отурду. Бирок мунун баарын эртең деңизге чыгам деген ой жууп кетип, анын ордуна гүр шар эткен деңиз толкундарындай апкарткан сезимдер ээледи жан денин. Деңиздин ким экенин нак билбей тутунган, ушул беш тамганын аркасында жашынган эбегейсиз сүр, ошол сүрдөн күч алчудай деңиз беттеп жөнөсө эле, аны кургактын жашоочуларынан айырмалай турган алар билбеген бир укмушту дүйнөгө күбө болчудай көңүлү элепчилеп, деңиз бир турбаны төшкө итерип алыстатып, бир туруп боорун айырмегенсейт. Деңиз дейт чоктой жанган бир ниети, деңиз дейт солгун шыбырап, алсыз бөжөктөй корунган да бир сезим. Көз алдындагы караңгылыкта өзү дит баккан бейопа жимжирт деңиз тээ тереңден таштай түйүлгөн тажал күчүн жаап чашырып, дал эртең кумарага жүзмө-жүз беттеген саатта бар зордук сомболугун салчудай сүрдү. Удургуган ойлордун тизгинде эрге чамасы жетпей, оозу ачылып отурганында жанындагы тумагын кулагына түшүрө кийген ошол деңизди кудайдын куттуу күнү аралай кечкен карт балыкчы жөтөлдү. Тилин суна акактап, көмөкөйүндөгү мышыктын баласындай кыймылдаган дабыш катуулап кыр-кыра быкшыды. Оо көптө токтоду. Өпкөнү куруттуго жаш кезден. Өчүбүз бардай бурулдатып. Теги чек өгөрбө бул аракетти. Жаштай маныштадым го, байкуш өпкөнү. Казандын кар өпкөсүндөй эле болгондур. Жөтөлдөн улам демиккен деми бастап, омор сөөмөйдөй соройгон мүштөгөн чий баркут кемзелинин ички төш жөндөгүнө бап эстеп катты. Бар жогун аныктагансып, сыртынан күдүрөйгөн жоон алаканы менен төшүнө тийгизе басып көргөндөн кийин санасы тына, мелтиреп тынч. Копшоду көчүгүн, талыды белем үйгө кайтууга ниеттенген кыязда. Кеттикпи балам? Силердики жүгүрүп турбайбыга аныңар. Биздики бир азга тынчала түшсө эле тоңот. Байымы жок болуп калат, туура суукка.
Сөйөк сагымның қақшағаны аннан бетер. Бұл Курал деңіз менен алышқаныма 40 жылдан ашуын уақыт. Ең бірінші буттан алат екен. Су кечіп, ертелеге жүргеннің кезепеті. Қолын артына алып, еңкөй далысын көмкөрген қазандай оғо төтінен кейіштетіп, шилісі далысына жашынып, түгі қырылған тумағының төбесі көзге араң елешет. Тәңірден тескері басты. Жалғыз таман жол артта, ал түзіле деңізді сүзе қашырып, үй жайы көл ортосынан орылғандай басығы ішенімді. Илкіп қалқып құмар соңында, қарт балықшы бұтын суға салса да, ал да торап жөнегідей. Көлдің шыбырты құлаққа таасын, ененің құрсағында жатқанда ле ешіткендей, бір бор шыбырт, тор сүйіріп, тор салып, балық тұту кім-кімдің болса да қолынан келет. Деп баштады сөзін, езеркі бір көкөйдегі сырвардай, кейіш арқалаған балықшының қарғылданған қартаң, дал өзіндей шалыққан дошы. Құмар елтейіп құлағын түрді. Көлдің шыбырты қары үнді ұлап, бір-біріне тақат болшыдай ұғымдығы да, айтылған ортадағы сөз құмарға емес, балықшы менен деңіздің ортосындағы чын ділінен барлашқан маяға ұқшады. Өчөгүштүү кармаштан деңізде адам баласы да тажап, уақтылуу рашкер ынтымакка бет келишкен сишет. Эки жаат. Тор салгандан коркпо балам. Тигине буту менен басып, мурдунан тынган эси жоктор деле, түн уурданып, болоң бурчтан тор чөктүрүп, балык кармонун ыгын жадыбалдай жаттап алышкан. Алсын, алба деген эч ким жок. Бирок ошол насиби жаман антургурлар алат десе эле күнтүн жортуулдап, балықтың чоңы түшсе чоңын, шүрпөсі болса шүрпөсін тұтып, қызылдай чоғылтат. Бір пенде екеміз да. Балығы сұйылу отырып, шөл бірігін ішіндегі бірінекін жандығы чұқылдаған құрсағы ілі қалды ба. Бұ көлдің, емі құрсағы да бөксөрі паратат. Қайсы бірін айтайын. Көлді медер тұту керек екен ғой. Көзгі өсар, бір көл өз бар екен. Жинді қиялынан ұлам деңіз атыққан. Уртоқмоққа алсақ, кетпей банан тайыздап. Балким биздин касиети менен пейдибизге түкүрүп таштап, Кытай тарап же ооганга тешик издеп таап, баш кылгалап кетип барабы, кайдан билебиз? Эски балыкчынын мынчалык сүйдөрүн күткөн эмес жаш жигит. Шилиси кежеңдеп, сөз улаган сайын жанданган омор балыкчынын турпаты азыр өзүнө чап салчудай айбаттуу да, ачык билинген каргыл доошу гине коюп аткандай тарынышты. Кытай демекчи баш аты кыргыздын жери. Аяғы Қытайға кірген ұлуы дайыра бар дейді. Уққаның бар ба? Сары жаз деген. Күркіреп шарқыра баққан кірген кезінде. Ой, үйді өйташтарды көм көрген ұлуы дайыра дейді. Құлағым шалғаным бар ілі. Ошол сығыны ұсық көлгі бұрауыз дегенім іште. Қатқа барың жоқ бал жағынан. Бор-бор даған кемінен келген жағын. Омырық сақалы көңілін езген сарсанасына шыпа тапчыдай. Жақпақты көздерін жылтыратып құмарға тегілді. Дегелі андан қавары жоқ жігіт бір түрді делдейіп, шар жоу перуден айбығып, көзін ұндағыша, анын тұйыққа кептелген ойын үшіндіуі көзін деңізге бұрып кетті омар. Сілер әмнені білесіңер. Шывыранқа айтылған сөз, өктесі вардай кейішті. Ортону жым-жыртық тұнжыратты. Жарықтық, анын емнесіне анша кейігідей, деген ой ниетіне келіп тұрса да бір дете, Улуңдаған жылуңдаған адамдар улам тартылған көлдін барған сайын солғандан солып, ақыры тезеге келгенін көрсе да бірінен бір өтіп, бірін екіншісі итеріп, көмілінсе да болбой торындағы жұмалақташқан балықтарды аш көздікпенен қош қолдап, борына басып жатқан кейіптер елестеді. Көл солыды. Түйіндегі көз жанағындай мөлтіреген көлмөкті жаны чығалек, тіруі, ауа жетпей, ооздорун жанталаша ашқан балықтар қыбыр-сыбыр. Кейпи суу адамдардын арбайган колдору аларга да сунулду. Дүр эте жыйрылып алды кумардын денеси. Таштай муздак камчы менен жүрөгүн артылта чапкандай силкинди. Жо, жок, Омарова, көл солбойт, эч качан солбойт. Айта көрбөңүз антип. Туталана бек-бек сүйрөгөн жигиттин оозун аң-таң тиктеп, андан муну күтпөгөнбү, карт балыкчы эми өзү делдейди. Солдоят жигиттин караана. Түн жаап калды көрсөтпөй. Жигиттин ал олонгон жүзүн Қарт балықшының сабырдуулугу жоголуп, шашкалактап, төш чөнтөгүн сайпалай кетти. Колу да калтырап кеткен сыяктуу. Кылайым ошондой болсо гана, деди бир убакта тез-тез сүйлөп. Тамекисин, ширенкеси, мүштөгү менен кошо уушуна кыскан тийди. Солбойт, кантип солсун? Жаркыраган көлдү сол туп алып,
жашап жүргөн күн курсун. Дагы бир топ сөздөрдүн башын чайып биле, бирок тамекисине алаксып калды. Көңүлү да жайлана түштү. Алда бир көтөрүнкү ойдон. Жаш жигиттин башынан аягына уба карады. Ылым санай сүйлөдү. Каяк тагынын баарын сүйлөп, чанжырап жатат деп оолум. Жаштыгым ушул деңиз менен өттү. Чөгүп эчен өлүп кала жаздадым. Тири шумдук эмес пе кыялы бу көлдүн. Мың күлүп койду Омор качанкы бир окуясын эстеп. Сага сабак болсун айтып берейин. Ушу сенден кыр дурак кезим бекен жашмын. Алды күчтү курагым. Кулагыбызга канча какшап, кары картаңдар деңиз сырын, бороон булор болбос жайын айтса деле, таңзарга албай өз бетибизче кете берчүбүз жаштар. Курч кез да, оттон кайра тартпаган. Азыр билип калбадыкпы? Толкун башталарын, булуттарга, толкундун түрүнө карап, чама чаркын болжоп коясың. Аа, жаш кезде кой айга күнөсүңбү? Бир күн эле тор салгым келип, шайтаным азгырып туруп алдым. Болжогон жеримде бар эле тор салчу. Колго жасалган. Оор жүктү кебелбей көтөргөн, аргымагаттай жүрүшүн жазбаган кайыгым бар. Жолго чыктым. Тоо башынан эле сүрүлгөн кара булут, боз үйдүн тордугундай салпылдап, ортолорунан асман ачык. Айдарым жел термедет кайыкты. Капарыма да алып койбодум коболоңду. Чакан торум бар. Өз чамам жеткидей. Туңгуюкка чөктүрүп, перекте кыялга термелип күтүп отурам. Балык көп агезде. Салган торуңдун бош чыкканы чанда бир болбосо, кайыктын калтылдаганы күчөдү бир маалда. Түндүктөн кыйгач санташ жактан соккон жел катуулап, кайыгымды желкелеп алып айдап баратат. Кыйра алыстапмын. Тор салган тушумдан. Булуттар кымгут, чайпалышты көрүп ал. Санташ деген ала барман шамал бар. Аман болсоң көрөсүң. Чуулганды ошо баштады. Көкүлдөн сылап эркелетип турган сыган. Эми ачыктан ачык, менде ал асасы бардай этекчеңден жулкулдатып кирди. Бир оюм бар. Күчүмдү үрөсөм, торма жетсем. А кезде тор моторлуу кайыктар түшүбүзгө да кирчү эмес. Торду колго түйчүбүз. Экинчи оюм эптеп септеп, жээкти көздөмөй. Бирок экөтөң менин колумда эмес. Кечигип калганымды түшүндүм. Жээктин толкундары күргүштөп чамынып калыптыр. Бир Омор эмес, беш Омор болсоң да жээкке жакындатчу түрү жок. Көңтөрүп таштагыдай жакындасаң эле, жан айласы да. Көлдүн сырына каныккан карылардын акыл эсиме түштү. Күчтү ыгы жок сарптабай, жээкти ойлобой, желдин ыгына жараша бара бериш керек. Толкун бастагыча. Башталда каткан толкундар сүрмөлөп кайыгым, кайыктын ичинде эрбеген мен, түз эле балыкчы тарапты көздөп калдым. Кайыгым толкундан толкунга секирип кайкыйт. Чарам канча, заматта алма чөлмө суу болдум. Ыркырап шамал артымда. Ууду, Кудай бетин көрсөтпөсүн. Таламандын тал түшү болсо да ымырт дейин десең, ымыртка окшобогон, мунарыктаган туман мисалы неме? Көз байлап келди заматта. Жаныңа күч келгенде адам өл армандыгыңа салат экен. Кайыгым чимирик атса эле опат болгон отурам. Бактыма жараша туш келди урбай, желкелеп гана туруп алды. Ушу санташтын шамалы. Шамалдын жетегине аркан жипсиз байландым да калдым. Күндүн кайсы убагы башым жетпей, канча жүрдүм, кай жерге келдим, алдартымды байкоого чактым жок. Азыр ойлосом ошондо чырпыктыга жете жаздап калган экенмин. Муну кайдан билдиң дебейсиңби? Ниетиңдин баары жээкти алактап бир караганымда шамалга термелеген жыш өскөн бир кылка чийлердин тобу көзгө илине калган. Чий калың өсөт ушу тушта. Бою кишиден жогору, түптүү сабагы жоон. Боз үйгө чий керек дегендер ушул жерге көп келишерин көрүп калчумун. Шамалга чамбастай дайынсыз. Кайыкка ыраазы болгонум бар ошондо. Толкунга түтүп, ийиктей чимирилип кетпей салмактуу. Калак бек үчү илмеге чыкты экен деп калдым оюмда. Эки калактын улаан бирин сууга салып, кайыкка такат бергенимде чыдайт. Ажырап бөлүнүп кетпей. Кыргындын баары аягында экен көрсө. Санташ шамалыңдын бир эски жоосу бар улан деген. Ушу жерге туруп алсаң, аны менен дала айыры эткездешесиң. Кызыл омпол деген тоо бар. Көл башталган. Тогуз жолдун тоомундагы балыкчынын аркы бетинде. Анын кара жини кармаганда көгөрүп татарып ызага ууккан кишидей ошо туштагы боом капчыгайынан кысылып чыккансып, кээде жаш топоздой дуулдап деле шаңдуу келет шамалы.
Тоо жагы саал, адырмак. Түзөңдө орношкон кенедей ошо шаардын айласын түгөткөн ошол улан. Ошого бирөө шуурап койгонсоп, тең жарышып, бер жактан санташ, ар жактан улан өнөрлөрүн сынап калышчу. Ошол кез эми келген бейм, толкундун үстү менен зыпылдап, бир жагына ийген жээктеги чийлерди кайра тескери жапырып калды шамал. Толкундарда уйгутуй коло калды. Оң тескери кетип, кайыгымдан ошондой үн чыкты, кычыраган. Дарманым кетип калган. Терби суубу, аркам муздап, көкүрөгүм от менен жалын. Чаңкаганымды мээмдин чыңалганын айтпа. Бир ойум, эмне болсо ошо болсун. Кудайдан келгенди көрдүм деп, калактарды ыргытып, кайык түбүнө бүктүшкүм бар. Мени көмөрүп кетчүдөй, менден өтө чаап, алыска өттүбү. Эки шамал ыркырашып, кармашып калышты. Менден ушу эсиме жараш чыкпаса, алда Кудай бир жарым эки чакырымдай алыс жерден бет келишип, куду карышкыр менен иттин сырттаны кармашкансып калат экен тоба. Тамакка азуу сала тургансышып, чочоюп тура калып, кажаңдашкан иттердин эле өзү. Бута атымдай жакын болгонумда менден кыпын калат беле, жок беле билбейм. Биз эле адамдар ыркырашабыз десем, табигаттын денинен жаралган балдарынын өчөгүштүү кармашуусун айт. Суу куюунун өмүрүмдө биринчи ирет көрүшүм. Эки шамал чагылгандай бири-бирине кездешкенде ортосундагы толкун асманга чейин көтөрүлдү. Кайып учуп мен өттүм жандарынан. Алардан өткөндөрө селдей түштү толкундар. Баягыдай эмес, ансыз да капурдулоп, сууга чулкулдап алган кайыгымды күчүмдүн жетишинче аянбай жээкке ыктата бердим. Балыкчыдан берек 30 чакырымдай Тор айгыр деген кыштак бар. Илгери бир кембагалдын даван жарган күлүк аты уурдалып кетип, ыңжыгын билинбей, эсиме сайылдын бүтүндөй журту түңүлүп калган кезинде аркы тескей өйүзүнөн калкылдаган кара неме көрүнөт. Жээкте эл жардап зоок көрөт. Кайыкпы, Нияз Эзилби батынып сүзгөнүн кара дешип, берилегенде байкашса баягы дайыны билинбей жоголгон Тор айгыр. Башын кекейте, көзүнөн туулган жери учканбы, бир зоркпай этпей кулун тайчагынан сууда өскөнсүп келе жатыр. Мына эл сагынбас эр болбойт, жер сагынбас мал болбойт деген. Аман эсен сүзүп чыккан экен жаныбар. Туягы тайызды тепкенде эл арасында турган ээсин таанып, окуранып, балбалактап ыйлаган тиги коргор көл аралап кечип, утурлай чуркап, атынын мойнунан кучактап калган дешет. Жээкке чыкканда баамдашса, шыйрактарынан таамтык жок экен. Улам кача бергенинен кишен деген окшобойбу? Тиги уурдаган кеске кандай сүзүп чыкты дейм да. Көлдүн ушу тушу 60 болбосо да 50 чакырым чыгар. Пай пай, ушу жерден маек сөздү курч, ичке бычак менен шарт кескенсип, караңгылыктан наркы жар тараптан кыйкырык жетти. Ата, кайдасың? Кайдасың дейм ата. Оо, үн салды атасы жооп кылып, укса укпаса деле. Кеттик балам, деди Кумарга өзү астыга түшө берип коорады. Түндүн бир талайы болуп калганго, кызым келип калган тура мени издеп. Андан ары эмне болду Омарова? Деди чыдамы кеткен Кумар. Аңгеменин аягын угууга жан аябай ынтызарланып. Азыр балам, ашыкпа, деди төтө жолду тандап алган балыкча. Саздактын дөңгүлдөрүнүн биринен экинчисине абайлап аттап. Саздан өтүп алалы. Жердин баары саз болду былкылдаган. Көл тартылып атып басарга жер жок. Караң көрүндү алдыдан. Делбектеп, үстүндөгү кийиминин эки өңүрү канаттай жайылып, жетегилген кыз атасынын колуна жабышты. Ата, эмне мынча кеч калдың? Же дагы көл менен сүйлөштүңбү? Атасынын согунан иреше баскан, солдойгон караанды көз кыйыгы менен бир чолуп, өз сөзүнө канааттана шыңк күлдү кыз. Бою атасынын ийнинен кырдуураак, секелекти секелек кыздай арттагы караа менен иши жок көңүлү куунак. Атаңды бирөө керек кылат дейсиңби кызым? Эми атаңды бекер берсе да албайт эч ким. Мага керексиң. Экинчи андай сөздү айтпай жүр деп эдим бир ата. Койдум кызым, айтпайм экинчи. Чын пионердик сөзүмдө. Чын пионердик сөзүм. Пионердик эмес, пионердик. Пионердик. Кыз кытылдап күлдү. Жан ашабас уулум, кайрылды жигитке эски балыкча. Убадасы эсинде окшойт. Андан ары эмне болду дебейсиң бе?
Toru aygırga az jete örbey, koştum murdumday iyreygen bir buluñ bar. Kişi boyunday taştarı köp, suudan soroygon. Şekirigi özümden ketip kaldı. Özüm alında taş kavurguzbay, aman alıp kalar bilem kayığımda. Birok ülgürbey kaldım attiñ. Dalı bulundum, dalı bulundun imerilişinde arttan jete kelgen çoŋ tolkun baş manaşa kayığım menen kötörü vurdu çoŋ taşka. Gileygen gürsü menen çapkanday karşısıngan taqtaydın jaŋırığı. Tolkundun göğsü menen taşka tüstibey başınan alıs kettim. Temteŋdep şayımnın kurup kalganı uşunçalık ölgön talganda taştardın ulan birinin daldasına jaşınıp jeekke zorgo jettim. Jetip öle sulk jığıldım. Tizeme çeyin jaynap ketet arttagı tolkun. Alga jılayın dep jejil alsamçı. Kança wakıt jatkanımdı bilbeyim. Jerdin sızı boorma ötkündö esime geldim. Eski balıkçı unçukpay kaldı. Tokoyga tuşma tuş kelişken. Göldün şıbırtı jetpeyt bul jakka. Angeme soğuğuna çıkkandır degenchekte gebinin ayağın ulap kaldı omurak sakal. Bul jolu geyişti çıktı. Özü da, sözü da, ünü da. Bölögünö dile kaygırbay tilem. Kaygıma jaman kapa oldum. Jakşı kaygılı. Başı burganga elpek, salmak sezbegen bir kayırılıp karaganımda taştan taşka koygulap iç baldasın çıkarıp menden alçuu üçün kayıktan alıp oyda köpöştöp jatıptır. Anı tolkun aken. Eski balıkçı gülöyün dep çın dilden gül albadı. Jaranın oozun tırma olgansıp erdin tiştep oysanasının göğü kayığında bolup attı sıyağı. Oşondon bu oşol talkalanğan kayığı turalığı söz dale bütörmez. Bala kezde görüp kaldım. Kol koca saççu kayıktı. Eçen aleketten ötçü. Kurgatılat mönü toranında. Acırap ketse meyletiñdin talağa ketken oşa. Jıgaçtı da tandap alçısın. Menin azırkı kurağımda 60'lı tayangan balıkçı var ile. Akmat degen. Boyu kırçodan aşpagan taraşaday arık, çımır kişi bolçu jarıktık. Günü tünü uzanat. Taktaydın birinin ekincisine kınap, epteştirip, güzgüdöy jılmalap, kol kabış kılam degenderdi canına juutpayt. Mayda baratına çeyin özü koldan çıkarçu. Kayık iştetkendi orustan yürüngöm dep aytkanın ukkanım bar. Azırkı kayıktar emne. Sayda sanı jok. Ordugu tegirmenin taşınday. Jalgızdap suuga jıldır albaysınca. Gebirin karasan çoğu uratça gecen dep, oğunca sol jağına tarta beret, anı tüzdeyim dep, kara terge çöğsün. Ziri kolduğuna jetpeytta. Ata, sıngan kayık kimdik ile? Kız doşu çıktı. Aytı vaytpayım mı kolduğu dep, Akmat balıkçı vergen. Mendey balıkçı oldu edile, ak dilegin aytıp. Büldürü olmadım mı? Anısın jılga jetkirbey. Kar balıkçının önünde jürek oyugun ökünüş. Oşo, İlgerki balıkçı Akmat, anan başka da gözetken tolgon tokoy karılar göldün azırkı türün görse, karı balıkçının önünde jürek oyugun ökünüş. Oşo ilgerki balıkçı Akmat, anan başka da gözetken tolgon tokoy karılar göldün azırkı türün görse, beyitlerinden tura gelişi de ise ezletme. Kayran eski kişiler, çıkroğun kış bolsa da tuğu başından düşüp gelgende, ıyık sanaganın mından bil. Ötügün çeçip, uzundan balın türüp, paygambarda ayak sakalın jaykaltıp, özünçö güvürönüp, göl suusuna kolunun uçun asta tegizip, toop kılış çöle. Hazır bolsa, kalkozdun sasık morun uylarından baştap, tigi koy eçkilerine çeyin uşerde jürşöt. Kuut sarayın, muabı fermanı göl jeke kurganın ile tanımın. Ayta birse söz göp dedi ve bir malı intigip, balıkçı unçukpay kaldı. Dulduygan boyunca. Айылга да келип калышкан. Калкамаңдай баскан картан кишиге ыктаган ичке караны экө айыл четиндеги терезесинен жалтырап жарык көрүнгөн үйгө бурулуп, кумар андан ары кетти. Жакшы жатып жай тур балам деген оморок сакалдын үй-үйгө бөлүнөрдөгү жумшак кеби ак тилектей жагымдуу угулуп, дилине кайта-кайта келе берди. Мунусу эртең деңизге чыгасың балам, дайын болуп, дайын тур дегендей таасир калтырды. Kançalık özün güçtösü da bugün tünü kirpik kakpay taŋ atırarına kumar negedir işenip turdu. Dağı bir gün zakımday jılt öttü. Ömürdün dağı bir çeti getildi. Koyuluna baştağan tün koyununa jaşırdalı gündü.
Айткандай эле түн ортосунан огончо кирпик көзүн какпады Кумар. Оюнан кача албай, өзү кайра ой ээрчип, түндүн бир далай убагын өткөрүүйдө. Каалганы бузуп жарып, Астанага көбүк чачкан толкундар толуп, ал жаткан киребеттин кырына тийгендей, кайыктай калтылдап баратканын сезилет. Жан-жагын сыйпалап, жууркандын чекесин тапканда гана тынчалат кыялы. Таң тез атпай, мезгилдин барасына кол-колдоп, бирөө асылып алгандай, убакыт кашаң. Көр сокурдай караңгылык келерки курмандыгын күткөн ажыдардай оозунан жалын сыңар соймоңдогон ийминдеген толкундарын тереңге катып бөгүп жатат деңиз. Аны күтүп атат деңиз. Кумардын кирпеги шылык төмөн түштү. Ошон менен уда ой туюмундагы деңизде анын толкундары да тынчыды. Уйку басты булчуңдарды, кандын жүгүрүшүн жайлатты. Тамырдагы ой сана делбелеткен кыялды кууду. Өзү билчү алыскы өрөөнгө. Уйку күчтүү экен жамысынан. Акыры уйкуга багынат экен Тирижан. Кирпиктен тарткандай ойгондо, жалт терезени карады. Кечиктим деген ой көңүлүн бир сындырып, бир мүнөттө чырметпей баш катырып чыккансып, кечээки ойлору кайта келип, бирок күргүчтөбөй ыкшоо тартып калыптыр. Оюн балыкчылардын топурагын элестери бузуп, алар ичактан ичак деңизге аттанып кеткендей, өзү болсо дайымкы күндөгүсүндөй жыты көңүлдү айланткан эски торлордун жанында Сополой жалгыз жээк кыдырып калып калчудай туюнду. Ооба сага мен эле болсом калып калармын. Деди кыжынып алда кимге. Чулго оронгон бутун өтүгүнө сала албай жатып. Бир саам каргашадай болуп, келекеден көзү жылжүйгөн айталынын кеч бир элестей түшүп, уктап уйкуңду кандыра бер балакай деген кытмыр күлкүсү угулгансыды кулагына. Бетин жууганга үлгүрбөй өтүгүн тарпылдата эшикти тарс чаап тышка атып чыкканда жалгыз таман жол ээн экен. Мунусун кайсыга жорурун билбей, ордунда тегеренип, балыкчылардын поездун вагондорундай чиркелишкен үйлөрүнө алаңдап көз жиберди. Жан көрүнбөйт арада. Өмүрүндө мындай шашып чуркаган эместир. Оң бутун ойду келди, орой салганга согончогу өйкөп, анысына карабай жарышка түшкөнсүп дикилдеди. Жээкти калкалаган токой суюлганда, көз алдына сыя реңиндей деңиз, кенендиги токтомдуу мүнөз менен келберси чалкалаганы, өзү анын курчоосунда калгансып, учук ири жоктой туюлганы сүрдөттү. Жаңы төрөлгөн перзенттин ару жүзүндөй деңиз бетинде анын тынчтыгын алган бир нокотту көрө албады Кумар. Өзү күндө кирчү, тор, балам пайдубан сакталчу, баш баккандан өзү зарканчу узун эки там көнүмүш ордунда чулуу таштардай томурайган балыкчылардын жоон тобу иреңдери таанылбайт алыстан. Бирде ликилдеп, бирде жайлаган басыгы балыкчылардын тушуна келгенде токтолду. Салам алейкумдар. Алейкум ассалам, кел баатыр. Баш ийкеген болушту жоонтоп, ашыккан түрлөрү жок. Омур аксакал, кызы экө Нибак карегине чалынса да уурданып, көз кыйыгынан кайра карады. Эски таанышындай кабагына кир жугузбай уба караган толкунайдын күн жарык тийгенде жаркыраган аппак деңизде калкылдаган кайык сымал кош карегин көрдү. Кош каректин түпсүз туңгуюктай тереңдиги сестентип көзүн буруп кетти. Бирок жүрөгүнүн бир жагы учунан чымчып тарткандай сезим көөнүн арылады. Өзүнө каратууга жан далбастаган бир күч тартат ошол тарапка. Ушул абалын бирөө байкап калчудай, колдорун кайда катарын билбей абдырап турганда Сатардын сөзү жанын алып калды. Кай жакка бармай болдук эми? Чырпыктыгабы? Же кудургунун өзүнөбү? Айткыла убакытты теке кетирбей. Карагунастай тартайган узун, тарамыштуу мойну элден бир баш жогору кой койгон Төлөнбай козголуп калды. Эки бөлүнсө кантет? Чырпыктыга барчылар жолу алыс эмеспи? Катерди кайык менен алсын. Биз могу эле жарда кудургуга моторлу кайык менен эле жетип алабыз. Ой оң богур, аралды көздөп турасың деди айталы туурадан. Эрте жарыкта кайыкты балыкка толтуруп салып, калган убактыңды ээн элкин аралда балык сорпо ичип жаткың бар. Оюңду угуп түшүндүм баатыр акеси. Сага айла барбы? Күлгөн болду эле айталы, сен калып күлбөй ак кой. Мени менен барасың чырпыктыга. Болду, сөз бүттү, деди. А болуп тур, барса барайынчы, сен жүргөн жер таң тамашада. Эй, сөзгө конок бергиле, деди чөмөлө чөптөй сап сары чачы арытан көрүнгөн Саша. Катырдын тетигин тапатаңдан бир чукумайынча тааныбаган, тынбаган неменин мурду карамай болуп жүргөн. Менден суроо айтпай эле кажылдаша бересиңерби? Катырдын айдоочусу менин го теги. Айт эми, деп сүрөштү туштуштан. Айтса ушул, деди тиги. Көгүлтүр чекирейген көзү кабатырлыгын билгизсе биресе шоктоно. Бу өзгө бара турган ар катырга түшкүлө. Абалын билесиңер, бул кешиги жок чалдын,
деди катырга кол жаңсай. Жаңы катыр беребиз деп чоңдордун тилемизгенине кыйлажыл өттү. А мунун азабын тартып өлмөй болдум. Көл ортосунда кала турган алым жок. Анда чырпыктыга барбай эле биз менен чогуу жүргүлө. Айталы Төлөнбай, тиги көк кайыкты алгыла. Мотору күчтүү ошонун. Аны да кечинде сарайга киргизип койбопсуңар. Былтыркыдай дагы урда түйгил анан. Жакшы мотор табылбайт азыр. Үн кошту баятан сөз катпай турган Омур аксакал. Силерчи? Зоң кетти Айталы. Биз Сатар, мен, Саша анам моо биздин үйүбүзгө жаңы кошулган балам. Кумар төртөбүз чогуу катарга түшөбүз. Ой-ой! Үнү заңкылдады Айталынын. Кумар да барабы? Оял деңиз энесинин батасын чала учуп алып калды эле. Аяк эмне болор экен? Дуу жаңырды күлкү. Жапырт тоштон көлмөктүн жака белиндеги сербейген топ камыштын тушундагы чардактар уча качышты. Күлкү басылса деле айрымдары конууга батынбай, эки канатын үч бурчтантып каккылап, тынч алган курбалдаштарынын төбөсүнөн кетпейт. Карт балыкчы да аргасыз жылмайды. Оңбогон Айталы, ойлоп таппаганың жок. Колуңанда тилиңенде келген бир желме кызсың деген ой ээлеп турду көкүрөгүн. Айталы дагы эле бакылдап жатыптыр. Карт балыкчы оюна алаксып үлгүргөнчө: Кумар балкы барсын, ага каршылык жок. Бирок деңизден бата албай калганы да сал, деди. Болбодубу эми? Тыйып койду Омур. Балак эле жармашып безмелеп, атан төө мас болсо тайлак менен дос болот. Карганың билбейсиң. Кулагына күн шоолосу чачырагансып, кызарып кеткенин сезди Кумар. Башка убакта маадемектен бышырып жесин Айталаны. Айтчу мезгилди тапкан экен. Толкунайдын жүзүнө эми кароого батынбай, элге далысын салды жаш жигит. Ушул тынымда Сатар байкоостон кыздын көз карашын байкап калды. Карт балыкчынын кызы кабагын саал түйө, али балалыгы кетелек бөрсөйгөн эриндерин кымтый, ызалуу шылкыйган Кумардын далысын көз тереңиндеги жылуу нурлар менен аягындай сылап жатканын көрдү. Сатардын жүрөгү зырп эте, мындай унутулган ичакка көз карашты өзүнүн өткөн турмушунан эми эстегендей, көз нурлары Кумарга эмес, өзүнө арналгандай, мүнөзү түнт балыкчынын дүр дүйнөсүн ысык толкун каптап кетти. Алда качан көзүн кыз буруп кетсе да, жалоору итиктеген аялуу көз карашы дитинде сакталып, аны даптана көрүп турду туюмунда. Кумарго эч нерсени туйган жок. Аңко деди ичинен. Мындай көз карашты толкунай өмүрүндө биринчи ирет арнаса керек. Ошону да көрбөй калдың аттиң. Кумарга карай багышталган сөз. Чын эле балакай экенсиң го достум. Анын да бир эсептен туурадыр. Тиш кагып калган карышкыр болсоң, сага анын көз карашы түгүл баскан изин да ыра көрбөс элем. Балыкчылар жолго камынышты. Жолуңар болсун, ол жолугу айткыла. Бири бирине каалоо тилектерин айтышты. Кумар батынбагандай кыйпычыктап четте. Ошонусун сездиби, Омур аксакал менен Саалы катырдын орун алары менен Сатарага кол нускап койду. Кейтер эле. Тигилер катырдын артына жармашары менен бутасындагы майда кум тишин кычыратып, катырды оңой олтоң жибере койбоду. Отур, отур. Сатардын кыймылын туурап, Кумар солдойгон узун боюн катырга ашырды. Катыр диртилдей баштады. Оталар менен көкмө болгон койчо кежеңдеп, артынан тигирене баштады эле. Аны ыңтайлата тумшугун деңиз тарапка буруп койду Саша. Элең-селең көз жиберет Кумар туш-туш жакка. Көкөйүндөгү чуркоо сезими ага тынчтык бербей койду. Күңкүлдөгөн эски катырдан жада калса үстүндөгү балыкчылар жумушка кийишүү, сырты бодуракай, таар күрмөдөн да жатырга отурду. Бутун билинер билинбес жылдырса эле жапчаң разинка өтүгү күлдүрөйт. Тимеле тоодон таш кулагандай бир билик шамдай үлдүрөп өңкөйүп олтурат. Четте катырдын ички бетине жөлөнүп, бир саам эптеп-септеп жандырып алган тамекисин колунан чүрүүгө жаздап, баш бармагын күйгүзүп алды. Колдор эле калтырайт токтоосуз. Эрдинин калчылдаганына шүгүр. Тигилерде эле отурайындайт, жонун дүгдүйтө, жоон санга жеткен чоюлма өтүгүн олжуй сунуп таштап, чылымды үстөккө востук тартып, кантсин колдон келбесе. Артта сүйрөлүп келет бир кайык. Түбүндөгү чайпалган азыраак сууда балыктын сары, күмүштөй аппак кабырчыктары жалтылдайт. Май куюлган эски кичирээк челек кайыктын ички боорунда узунунан жаткырылып байланган эки калагы таасын көрүнөт. Катыр булуңду талдалаган, деңизге кирген тумшукту имерилгенче көчүгүн копшогон Кумар катырдын түбүнө чалып-чалып, шарп-шарп урган толкундарды өңү бозоро тиктеди. Көк да, ак да эмес, оймолоно чиймелене айлан көчөк ата берген миң сан түстүү, ошонун ичинен тунук көгүлжүм көз тайгылткан боектан калтты. Колундагы тамекинин калдыгын ошол тунуктукка ыргытмак турсун, колу калтырап
толкунга колун тийгизүүгө батынбады. Бирок бир ниете айбаттуу зор, бирок ак көңүл жаныбарды жоштуткансып, жонунан сылап сыйпагысы келгенсип туруп алды. Оюна алаксып, аягына чыга электе тумшуктой мерилди балыкчылар. Тике алдына карай берип, ооз ачыла делдейди. Баш аягы түгөнбөгөн тариздүү түбү жок, асман менен кучакташкан, жыбырланган көпкөк алам аны томкоруп кетчүдөй жүрөгү ликилдеди. Тигилер камырап та койбойт. Кайта ачык деңизге чыккандарына сүйүнгөнсүп, жаңкылдашат. Кайда салабыз торду? Сурады Салы, Сатар менен Омур жака бурулуп. Жолубуз болбой кайткан баягы жерден дагы бир жолу сынап көрбөйлү убактыбызда. Туура айтасың, деди Омур аксакал. Апрелдин аяк чени азыр Маринканын келер маалы. Аба да тынч, тереңден жылуу агымга балыктын чыгар мезгили. Салганга жараша чоң торду салалы. А маңдайга жазганын көрөбүз да. Кумар балам, үн салды Омур. Сен Сатар экөөң кайыкка түшкүлө. Аралга тушташ жерден орто агымга тортартабыз. Жүрөгү бир аз опколжуп алды Кумардын. Алдыдагы белгисиз иштен катер алга зымырай берди. Көк деңизге бет алып, кап ортого чыкканга арка юздөн бүлбүлдөгөн тоолору көзгө ачыгыраак урунат. Жайла табышкаңды, буюра үн катты Сатар. Алдыда отурган Сашанын ийнине колун тийгизип, мотор өчтү. Шарп-шарп урунган майда толкундун авазы катердин ламдыгы басайганга мурдунан чүрүк өткөзүлгөн кежир өгүздөй бултаңдаган кайыктын узун жиби салбырап бошой, күйлөнгөн күйүсүн жазбай тездик менен жакындап келе тарттан. Сатар катердин арткы бөлүгүндө кат-кат бүктөлгөн торго тизелеп таянып туруп, жипти өзүнө берилете түрө баштады. Качан күйүсүнөн тайган кайык чукул келгенде түрүлгөн жипти сол колун өткөрүп, оң колу менен кайыкты шап кармап алды. Антип минткиче кайыкты мурунтугунан чыгарбай туруп, шамдагайлык менен кайыктын ичине аттап өттү. Кайык саал чайпала түштү. Балыкчы боюн токтотуп калууга үлгүрдү. Эмне карап турасың? Өт бери жака, деди аңкайган жигитке. Айтпаса да, көзүнөн билип турам абалыңды дегендей сыр жаткан балыкчы да кайыктан сунган балыкчынын колуна колун тийгизип, анын көмөгү менен өттү. Мен калак отурайын, деди Сатар. Бар болгон жумушубуз мынау торду айланта чубайбыз четинен, түшүнүктүүбү? Же коюп тур, мен көрсөтүп берейинчи, ордунан обдулду. Ой, олтура бересиңби Салы? Көмөктөш тиги балага, кары балыкчы кыйкырды. Кумарга көрсөтүп бер, үйрөнсүн. Көзү каныккандан кийин сенден сурабайт. А сен отура бер Сатар калагыңда, жетишебиз өзүбүз эле биякта. Макул болуп отуруп калган Сатар эки калакты илмекке бекитти да көз кыйыгы Салынын тордун түрмүн Кумарга шалпылдата өткөрүп берип жатканын карап, калактарын сууга матырды. Кумар, сен тордун башын тиги аяк астындагы темирге илип кой, чыгып кетип чатышып калбасын бөдө. Мен аз-аздан бере берейин, кеңешип койду Салы аны менен. Кандим кыймылдаса да чечектин дагы бир мурдунун бел баскагына эсиркектенип тер тамчылары жалтырап тура калыптыр. Тордун кат-катталган бүктөлөрү жазылып, чөктүрмөсү бар тушу сууга чөктү. Желим калкымалар гана толкунга секирип, саны көбөйүп келатат. Тор чубалжып тартылган сайын. Болду, деди Сатар. Эки калакты илмектен чыгарбай туруп, кайыктын эки боорна узунунан сундуруп жатып. Бүттүбү? Таң калды Кумар. Болгон жумуш ушул деби деген сөздү аз жерден айтып эле жаздады. Сатардан айбыкты. Анын ой дүйнөсүн алаканга салгандай билгенсип, Сатар күлүп койду. Ашыкпа, дагыңкысын көрө жатасың, жумуш көп. Кумар немиреген жылуулукту сүйүк сагы сүйүп, күн нуруна көл үстү чабырчыктап, иймектей тарткан тордун калкымалары андан мындан бир көрүнөт. Майда толкун тийгенге көлгө чумкуган жапайы өрдүктөрдөй калкылдайт. Жайнаган чекиттердин биринен сала бири. Ушинтип эле отура беребизби? Сурады Сатардан. Күтөбүз, жооп берди Сатар. Тигинин күрмөсүн чечүүгө оңтойлонгонун көрүп, эскертип калды Астыртан. Күн жылуу элек, чечинбей кое тур. Күн тийген менен суунун шапатасы бар. Билинбей тиет суук деген. Бара-бара көнгөнүң жакшы. Кумар көз учугун жарым айдай тегерек тартылган тор ушундагы кыйкыра турган алыстыктан көрүнгөн катерге жиберди. Үчөө кобурашпайт, мелтейишет үнсүз. Сүйлөшсө баш ийкеңдеткендери байкалат эле дагы. Өзү да эмнегедир зериккенде ичиндеги кош көңүлдүктү сезген жок. Кайта толкундардын шыбырашып сүйлөшкөнсүгөн түрдүү үндөрүн жан дили бериле тыңшап кыялга батты. Чарк-чарк этип ачуу үн чыгара төбөдө айланган чардактардын доошу бузуп кетип атты оюн. Сугалактар, жемге дагы келдиңерби? Деп койду Сатар. Буюрса жолубуз болот көрүнөт. Бул жөн жеринен келбейт биякка. Балыктардын уюгун сезген окшойт. Кураган ач күсөндөр.
Сатардын кейбинен бе эми кумардын кыялын угуп таптакыр бөлөк жака бурулду. Балыктар жөнүндө ойлоно кетти. Көгүрүмдө быжыраган алтын түстүү балыктар кыякка бет алса деле торго урунуп, бирок азырынча алдыдагы кооптуу коркунучту туйбай түрткүлөшүп, үйүр тобу менен бей опа жүргөндөрү элестелди көзүнө. Бечаралар деди жаны кейип ичинен. Өлүмгө жаралган бир шордуу макулук экенсиңер да. Жээкте жүргөндө бул тууралуу ойлонгон эмес. Эми оюна өзү таң калды. Чоң балыктар айрыкча деңиз түпкүрүн бөрүдөй жойлогон жырткыч судак аттуу балык бар экен. Ал майда балыктарды мындай кой, эне балыктардын, таштардын, балырлардын арасына көмүскө жерлерге чачкан уруктарын шимшилеп таап алып жешет. Топук кылбай өз балдарында жеп коёт экен. Артынан сая түшүп кубалап жүрүп, аны кыймансыз, напсиси бузулган балык деп ушуну айтса болот. Шорго жаралган тураандан бөлөгү, кулкуну куураган жырткыч балыктан эсейип калган балыктар булуң бурчка кире качып, эптеп кутулушат. А жанагы жарык дүйнөгө жаңыдан көз ачкан ымыркай маңги баштарчы. Алар жетип-жетип, ис суугандардын ордуна чыпалак-чыпалактай болуп, соймоңдоп сүзүп жетип келишет эмеспи? Мына ошондо Тикилакен оозун аңырдай ачып туруп, ап деп гана сугунуп коёт да, күрмөп да койбосо керек деген шүмшүгүн. Алго деңиз астындагы кадимки турмуш алсызды алды басып жеген. Алго деңиз астындагы кадимки турмуш алсызды алды басып жеген. Деңиз үстүндөчү, өзүчү, торун жайып коюп күтүп отурбайбы? Качан түшөт деп лукулдап. Буу кандайча? Кумар ойлоно-ойлоно отуруп, оңду жооп таба албады. Бу макулуктар адамдардын кулкунун тойгузуш үчүн жаралган деп өзүн-өзү жубатайын десе, ал жообу чеке жылтарлык эмес. Адамдардын өздөрү анда кимге жем болушат? Же адамдар дүйнөдөгү жырткычтардын эң аз уулусубу? Кумар баш катырып акыры бир жоопко така албаган соң, көзү кайыктын кырынан нары, тордун калкылдаган чекиттерине урунуп, бара-бара жообун табармын деген ойдо өзүн жооткотуп тим болду. Омор авам кол булгап жатат. Ал эмнеси? Деди Сатарга кайрылып. Балыкчы ойго чөмүлүп кетиптир. Селт башын көтөрдү. Али оюнан толук арылбаган жүзүндө айрыкча сүр билинген көз тереңинде бир муң жаткан. Көзүн кумардан алып, көз кычыгы жүлжүйө катер жака жиберди. Кушурабыз дейт билем. Мейли. Омор акенин айткандай эле болсунчу. Көңүлү куунактана күрөшкө түшүчүдөй шымаланып, эми жумуш кызыйт, кайрылды кумарга. Тордун бир жагын биз кушурабыз, тигилер ал жагын. Тор балекеттей оор. Балык көп түшсө анда да жаман. Бирок чочулаба, насибинен оос тийгизген тилсиз жоо өзү жардамдашат бизге. Суудагы тор кургактыктагыга караганда салмагы жеңил болот. Мен кайыкты жакындатып алайын. Мен кайыкты жакындатып айдайын. Шамал айдап отуруп, жакшы эле алыстаган экенбиз. Каргулчуңдарын күржүйтө калакты сууга батырган балыкчы кумарга далысын салган тейди. Анын күнгө күйгөн кызыл күрөң болуп тоткан карылуу мойнун, ашык эти жок кажарлуу мүчөсүн көрүп, аябай күчтүү болсо керек деп ойлоду жигит суктанышты. Сары, кызыл түскө боелгон желим калкымалар эми көзгө тааныла баштады. Көрдүңбү жөлөшүп жатканын? Ыраазы боло сүйлөтү Сатар. Балыктарга марган экенбиз. Кутулганы кутулат, тутулганы биздики. Сен эми менин ордума отур. Ордун алмашалы. Абайлап бас. Кайыкты көңтөрүп алба. Сатар кайыктын мурдунан артылып, төмөн эңгейгенде кайык теңселе түштү. Кумардын жүрөгү опкол жуй барып, ордуна келди. Күймөңдөп жатты балыкчы тор менен алышып. Качан тордун үчүн кайыкка бекиткен соң өйдө болду. Жүзү кызарып кетиптир. Оф, деди терин сүртүнө. Оморлор жакка көзүн кадап койду. Алар да бүтүштү көрүнөт. Эми кудай деп жылалы. Кайда жылабыз Сатарбайке? Тээтигини көрдүңбү? Деди балыкчы тор менен алпурушкандан учу кабара түшкөн сөөмөйүн сунуп. Оң жакты кара. Аралды көрдүңбү? Мурун арал менен жээктин ортосун суу бөлүп турчу. Эми көл тартылып отуруп, кайра кургакка кошулду. Ошонун берки башына тордун эки жагын кошуруп, балыктарды кысмактап сүрүп отуруп чыгарабыз. Тор кыска болуп, киши көп болгондого башка кеп эле. Ошондуктан кургакка алып чыгууга туура келет муну. Кайрадан кайык ооп кетчүдөй теңселип, экөө-эки кырым бойлоп орун алмашты. Абсмилла, деди чор баскан эки алаканына түкүрүп балыкчы. Калакты колуна жаң алганы, калакты колуна жаң алганда кумар. Тиги моторчу, деди көз жаңсап. Сууга тийгизбей, кайыктын ичине оодарып койгон чымкый жашыл түстөгү моторду көргөзүп. Моторду уталдырып жетсек болбойбу? Ылдам жетебиз дарылга. Балыктарды чочутуп алабыз. Торда жатышып калышы ыктымал, деди Сатар башын бурбай туруп. Тиги катердин жөнү башка. Ташбаканын жүрүшүн туура десең да туура айт. Кайта кайта жооп бергенден жаадап аты. Өзүң көрөсүң, деп койду акырында. Кайык күйлөнүп табына келген куштай толкунду жиреп жөнөдү.
тордун ордугуна кайыкта кулап кечүүдөй кыйжаңдап өксүп калып атат. Көз кыйыгы менен анда-санда кылчай атса тар артына. Көзөмөлдө отурторуңду чатышып калбасын. Макул байке, карап отурам. Тордун учу кайык алга жылган сайын жаң киргендей силкинип суу мончоктой чачырап кетип атты. Сатардын дал ортосуна жабышкан көйнөгү терден карарды. Күрмөсүн небак чечип таштаган. Жимжырттыкта тордун аркы башын жээкке кушура тарткан кадырдын үзүл-кесили каргылданган дабышы тор барган сайын орлоду. Кел кумар катарма отур. Биргелешип калак шилтебесек болбой калды. Тигилер менен тең катар жүрөлү, деди орунтуккан чекесинен куюлган тер көзүн ачтырган Сатар. Терең матыр басууга чамаң жетпей калат тартканга. Балыктын куйругундай жазуучун көрдүңбү? Ии, ошону чөмөрдө анан көкүрөгүнө туш келтире шилтегин. Ии, ошондой шашпа. Мен менен тең тарт, деп шыкак берип кумарга сүрмөлөп турду балыкчы. Калактын учу жаш жигиттин ыркына көнбөй, бирде терең мүлгүйт сууга, зыл таштай салмагы карууну кайыштырып, бирде мелжеген жерге түз тийбей, суунун үстүн шапшып, көбүк чачыратып, тим болот. Ошонун улам багытынан адашып, кайыктын тумшугу таптакыр бөлөк жакты карап калган болот. Калакты терең матырса, теске салып коюп атты Сатар кайыкты. Алкаш алка терге түштү кумар. Эки колдоп, калакты өзүнө чирене тартканда, кайык менен жаны биригип кеткендей, эми гана күчүн аярсактоого үйрөнүп келаткандай улам демдирет. Тордун учу кайык алга жылган сайын жаң киргендей силкинип, суу мончоктой чачырап кетип атты. Сатардын дал ортосуна жабышкан көйнөгү терден карарды. Күрмөсүн небак чечип таштаган. Жимжырттыкта тордун аркы башын жээкке кушура тарткан кадырдын үзүл-кесили каргылданган дабышы тор барган сайын орлоду. Кел кумар, катарма отур. Үйрөнөсүң, кубаттап койду Сатар. Көрдүңбү? Аз калды каралга. Торуңду көздөй бер, калакты мен шилтейин. Кумар кайыктын куйругуна балыкчыга маңдай теске жайланышты. Тордун суудан көрүнгөн үстүңкү жиби чиренип, сууну тең ортосунан түз сызыктай чийин калтырып тең жарат. Балыкчынын жагы карышкан, сүрдүү, терден жалтыраган жүзүн, терге чыланган кең көдүнүнө утур-утур көз жибере, өзү да андан кубат алгандай демдүү. Азыраак калак шилтегенге колдорунун булчуңдары чыңалып, тысырайып, күрмөнүн сыртына тепкендей. Буттарынын калтырагы басылбай койду кумардын. Башы саал айлангансып, кайык калтылдаган сайын жүрөгү айныганын сезди. Кайык жаңы аяк шилтеген наристе баладай тынымсыз калтаңдап, таман астына таяныч таппай, абада учуп жүргөнсүгөн сезим кумардын өпкө жүрөгүн куушурат. Аргасыздан жер көзүнөн учту. Жердеңседи аябай, аралбы арал эмес пе иши кылып, чайпалбаган, көңүл айнытпаган, баш тегеренбеген катуулукту дили көксөдү. Алдыга жиберди сагынычтан, жанаябай эңсөөдөн тумандаган көз карашын. Анда чуркап келет аны көздөй, секелек кыздай тызылдаган жер, жээгиндеги чоң кичине таштарынан үйдө ачыктан ачык дааналанып келатат. Таш аралаш чопосу, алыстан саргарган кумдуу арал ага эзелтен тааныштай көзүнө ысык. Жээк жайпаган майда толкундардын абазы да эшетилди кулагына. Үрүлдүү арал, деди кирикирей түшкөн үнү менен балыкчы. Колдору уюган окшойт, калакты таштап манжаларын укалады. Келдик буюрса. Быжыраган үлүлдөр түйүнөн жылтылдаган сууга биринчи болуп секирип түштү. Кумар дароо жаны жайыла түштү. Таман астындагы жердин катуулугун туюп, жерди сынагысы келгендей көбүк чачыратат, буту менен тээп-тээп көргүсү келет. Жыргап, кубанычы койнуна батпай турду. Күн даанын жерге аман соо келгенине куттук айткансып, миң сандаган нурлуу көздөрүн ансайын күлмүңдөтөт. Бут астындагы үлүлдөрдүн кабыктарынын бычырап сынганы угулду. Кайыкты кумдуу саянга экөөлөп сүргөндө. Балдар, дээги барсыңарбы? Көптөн бери көрүшпөгөн кишидей жүзүнөн күлкү чачырата үн салды Омур аксакал. Барбыз Омур аба? Иштин эң оору ушул, кумар балам, деди карт балыкчы. Турбайлы, тордун салмагы бир топ көрүнгөнсүдө. Тордун эки кашатын жээкке түрүп болбасак, далай балыктан куржалак калабыз. Башта айланды, кудай деп. 1, 2, 3 деп кыйкырат Саша тор булкаарда. Кана кеттик Омар аке, салы, давай. Ок, кудай аткан, күлөт карт балыкчы. Баягысын баштадыбы? Орус баласы ушундайбы, 1, 2, 3 сөз кол тийгизбеген жумушка. Тайызга чыккан торду ирет менен ташта, эскертти кумарга балыкчылар. Орлошуп калып убара тартабыз. Жалп-жалп эте көзөнөктөрүнөн суу тамчылатып, суудан чыга келе тордун бүктөөсү улам тарткан сайын. Тордун экиге бөлүнгөн кайруусу суудан көрүнбөйт. Калкымалары алда кайда. Күчтүн баарын ушул алат,
күйреді салы, тырбалаңдап жатып. Қатар-қатарынан тұрып, иіндеп тарта берішті балықшылар. Тордон шашыраған суға гөл шал болышып, тор тынымсыз тартыла берді. Чаршапта бүтішті. Борғылданып тердеген құмар иінінен торғой көліп сыздағанын сезді. Жиектегі тор қават-қават бүктілген. Үй орнындай ғана жер қалып, аны тор айланта қоршағанда, берін серіндеп су үстіне секірген балықтардың саны көбейе бастады. Бұқылдаған көгіш, ақ түстегі балықтар бұлт қашып, біріне бірі орынып қайсақташады. Чатышып қалған балықтарды шығарғыла тордон. Құмар, сен де жардамдаш. Сатардың үні. Тордың төменкі қашатын жия қармағыла. Балықтарды ырғытабыз жиекке. Болбаса барын тартып шығара албайбыз. Сатарға қосылды ұмыр ақсақалдың демеккен добушы. Тумағын кежегесіне түртіп қойған екен. Бұл олонгон көк бо көтөрүлөт маңдайынан. Торду сүзгүлөй берип бир утулу чырмалышкан балык Кумардын колуна токтобойт. Денеси жылбышкак, кол тайгаланат. Бирөөн зорго бошотуп жээкке аярлап алып жөнөдү. Тыбырчылайт балык оозун ачып, мыкчый кармаган колдун саласынын арасынан көрүнгөн сыйда кабырчыгы болот темирдин түсүндөй жалт жулт этет. Балык булкунган сайын. Антип машакаттан отурсаң кечке чейин бүтпөйбүз, деди салага. Ыргыта бер жээкке чогултулабыз анан. Ыргытууга батынбады. Бул анын өмүрүндө биринчи кармаган балык эле. Эркиндикке жибермени, эңсеген деңиз коюнуна барайын, эң эркин сүзөйүн, кое бермени деп суранып жалынып жаткансып, бирок үнү чыкпай, ооз ачкан макулукту аяп кетти Кумар. Жибербесин сездиби, не тагдырдын жазмышына моюн сунгандай тынчып калды балык. Бакалоору гана дирилдеп турат. Тумшугун колтугуна каткан итче кыңкайып жаткан жээктеги кайыкка Кумар эңкейерде бар дараметин жыйнап булкунду эле. Аттиң кайыктын ички кырына тийип балык чалкасынан түштү. Дарманы куругандай бир-эки тыбырчылап барып күдөр үзгөндө иттим. Жоондугу үч элдей тактай гана аны боштондуктан көлүкүп чалкыган деңиз аттуу бир боор мекенинен ажыратып турду. Артта тор айланта курчаган тизеден келген сууда эркиндикти сүйгөн али коркунучту түшүнө элек бир боорлор көп. Күн чак түштөнөдү. Кап ортосуна саал жетпей балыкка толгон тумшугу кум сүзгөн кайык толкунга туруштук берип термелбей тынч. Балыктардын майда чүрпөлөрүн көлгө кое берип, иргеп бүтүп, ар кимиси кум үстүнө кийимдерин талпак сыңары жайып таштап, отурганы отурган жеринде кыңая кетишти. Балыкчылардын төбөсүндө аздан соң булут пайда болду. Тамекилердин түтүндөрүнөн куралган баары бирдей түтөтүп киришти. Эми бир салганга үлгүрө албай калдык го, деди Сатар. Андан аркы бетине жээкке жакын көзөнөгү кең торду салып көрсөк кантет, Оморова? Салы сөзгө кошо кетти. Сазандар көп болчу эле ошол чуңкурда. Мейли, ошентсек да болот. Шам шум этип алганча сүйлөшөрбүз. Беркел, чакырды Кумарды Үрпөк Саша көзүмдап. Жакындай бергенде эми экөөбүздүн жумушубуз тамак даярдоо. Мен тиги казанды кум менен жышып жуй коёюн. Тегеректен отун жыйыштыра койчу. Кураган сураган бутак сутак болсо деле жарай берет. Жээктин баары эле отун, деди. Балыкчылардын бир да бирөө чебиректеп, чоюн казанды кум менен сүргүлөгөн Сашаны жээк кыдырган отун терген Кумарды көзгө илишкен жок. Кыягы мындайга мурунтан көнүп калышкандай. Уулуңузга каттап турасызбы аба? Чыкканактаган калыбынан жазбай сурады салы. Тамекисин чегип бүтүп, мүштөгүн алаканына калкылап жаткан эле карт балыкчы суроону угуп башын көтөрдү. Караколдон үй алыптыр. Бая күн чөрөк, төрт күн бою бороон чапкын болгондо барып келдим. Эки баласы бар, кыз эркеги болуп. Келин дүкөндө иштейт, кийим кечек саткан жагында. Тебетейге кошуп кийчү топ алып кой дедим эле. Алып коюшуптур. А өзү кайда иштейт? Инспектор дейби, иши кылса маалимдердин маш аягы эмеш го. Үстүнөн текшерген. Умур аксакал жактырбагандай ковур собур. Параарын барып алып, кыжаалат болуп келдим. Эмне анча? Азыркы балдарга таңмын деги. Окууну бүттү, үйлүү болду, жайлуу болду дегендей, 5 жыл эшикте калады го. Таалим тарбия алып билимпоздордон эскирбеген кишиге да эскирет да. Очогордуна ыраазы болдум. Кенен үч көмүт экен. Өкмөттөн жылыйт экен печкеси. Мен гана көнбөй койдум үйүнө. Эмнеге Оморова? Ажаткана деген балеси бар эмеспи? Үйдүн ичинде экен анысы. Албарстыдай сапсайып, сакалдуу башың менен терезе тешиги жок, калганы ичинен кулптап алып отурганың өөн учурайт экен. Аркы берки шылтоону айтып күңкүлдөмүш болуп 4 күн сыртка чыгып жүрдүм. Жыргап күлдү салы. Тамекесинин гүлүн чертип коюп Сатар ойлоо. Кийинки сөздү чала чарпы токту көрүнөт, уртунан жылмайды. Бирок өңүндөгү териңдей түшкөн бырышындагы ойсуна калыбынан өзгөргөн жок. Анысы го ал.
Машина алат элем дейт. Акчаңыз барбы, болсо кайрылышыңыз жетпей жатат дейт. Макул дедим. Бирок көйнөк көнчөгүңөрдү түзүктөп, тамагыңарды кенен чонун ичпейсиңерби? Машинеге эмне шашылыш десем, айтып турганы бу көйгүзүп. Машинеси жок жүргөн жаман экен, өзү инспектор болсо, жөө жүрөт деп айтышат да деп. Аялы бир жактан чыкса, ал жаман өзү машина болбогондо мартабан көтөрүлүп калат экен. Азыркы заман ошол. Дүнүйө карабайсыңбы? Заманың дурайын дедим ачуум менен. Ал өзүңөрдүн ойлоп таап алган заманыңар деп тилдедим. Кут этпейт, ун чыкпай котулду. Ушугантип болсун. Ойлоп көрчү өзүң. Машинада сашнеси жок эле мына далайынын көзү өтүп кетти. Ошол кишилер уруш күчөп турган мезгилде бир айыл элди бакчубуз деп бороонуна да чапкынына да кайыл күндөп түндөп балык уулап жүрүштү. Ак шешик басып канчасы кырылат эле. Далайынын собуна калбадыбы? Мен бир айыл элди аман алып калдым. Же машина бергиле, орден бергиле деп эч кимиси төшүн койгулаган жок. Ажал жетип күн бүттү. Кандай дүйнөгө тынч келди, тынч боюнча кете берди. Жарыктык кишилер. Мына мартаба деп ошону айтыш керек. Көзүм өткөнчө мен айтам эмгегин. Дээринде болсо уккандардын бирди жарымы уулантып айтып кетер укумдан тукумга. Тиги чоң айылга урук туугандарга барганда уктум. Бир кеп жакын агалар болот. Ошонун кичүү баласы келиптир армиядан. 30кеге келген го чамасы. Ушу сасык, сокмо дубалдан курулган үйдө кантип күн көрүп атасыңар? Мен аскер милдетин өтөгөн герман жеринде эл укмуш жашайт. Чоң-чоң үйлөрдө турат, баскан турган жерлери таза дейтмиш. Эмне дейсиң буга? Ырас, ким эле жакшы дүйнөлүү жыргал жашоону каалабасын? Бирок кийинки кезекте ойлоп кетем да, адамдын акыл эс кадыр баркы дүйнөсүнө жараша өлчөнүп калганбы деп. Кээ бир балдарды карасаң, мурдунун чимкиригин тарта электе эле мингени машине шарактаган кыздар ичи толо. Чоро жолдошу да көп андайдын. Кирпигин кыбыңдатып, тигинин көзүнүн агы менен айланып турушат. А тиги машиненин ээсинин башын чертчи. Бош челектен кандай дабыш чыкса ошондой. Бар эмес дечи, ошентсе да айтканыңызда түк калет жок, деди оңдоно отурган Салы. Бу мен да ойлойм. Илгери биз качан өрүк чие, алма, мөмө чөмө сатып жолдун жээгинде отурчу элек. Азыр тиги Чолпон ата боз териге барыңызчы. Беш көкүл серейген кыздар өрүк сатып отурушат эс алуучу келгендерге. Жаш тайынан кыны калат тыйынга. Кийин деле ошол пайданын артынан түшкөнү түшкөн. Баланын оюндан кумарган алекте кыныктырганын айтпайсызбы ата энесинин? Анан оюнун баары эле кантип чөнтөгүн толтуруп алуунун амалы болот да. Карт балыкчы төш чөнтөгүн сыйпалап кирди эле Салы тамекисин суна берди. Тамекиге алаксып, не кыжылат ой иштерин өйгөнсүп ун чыкпай калышты. Четкерээк чөк түшкөн эки караан куу отундан улам ыргытып коюп балык тазалап отурушат. Анча мынча сазандын тиги балыктарга кошулуп колго тийип алган айыр болбодубу? деди үрпөйгөн чачын силкилдете билектей болгон жоон сазандын жез теңгедей шуудураган тегерек кабырчыктарын тазалап аткан Саша. Эмнеге? Түшүнө бербеди Кумар. Балык сорпого маринка деле жарайт, жараган менен эзилип кетет. Сазан болсо тим эле өлүп калат. Балык сорпого тилди артка тарткан тамак болот. Майы сорпого чыгып бир шумдук. Саша тамшанып таңдайын шакылдатты. Мен картошко салатты уктум эле, деди Кумар. Анык, балык сорпого картошко салынбайт. Туз, мурч болсо мурч анан балыкты чоң-чоң кесип коесуң, эзилип кетпес үчүн. Үйрөнүп ал эмитен, көзүн кысты Саша. Бул сен үчүн да сынак. Кичүү болгончо иттин күчүгү бол дегенди билесиңби? Тамак аш жасаш экөөбүздүн милдет. Мен болбой калсам сен бышырасың. Саша бир окумда бычагын колунан түшүрүбөйдү да казанга умтулду. Сыры кетилген калакты алып ичин көрүп. Кумар, сууну алып келе койчу, суу аз экен. Желим идиште турат. Берки баштык саштык түйүнчөк дегенди түгөл бойдон көтөрүп келе кал. Баары ортонун шубагасы, деди. Угуп тур. Кууш чекесин тырыштыра акыл үйрөтүп кирди катырдын айтоочусу Кумарга. Ал кайтып келгенден кийин моминттеп сууну өлчөмүнө ылайык казанга куюп кайнатасың. Отунду дуулдатып жага бер ага чейин. Андан кийин балыкты туздуу салда эзилип кетпес үчүн капкагын саал жылчы калтырып жаап кой. Бир көбүрүп жабырып кайнадыбы? Бүттү. 2 мүнөттө сорпоң даяр. Башында салабызбы сазандын? Кептин бары ошондо. Тең майлуу, эң таттуусу ошо башта. Бир тоё жесең 3 күн тамак ичпейсиң. Ошол үчүн башта. Тетиги тасмалды көрдүңбү? Жай ошону. Пияз бар, нан бар, туура балдыларына кой. Азыр балыкты салам. Тигине боркулдап кайнап калды суусу. Бир канча убакыттан кийин балыкчылар уй мүйүз тарта
нар татканга отурушту, жай баракат шашпай отуруп ичишти. Сорпонун төрөсү болуптур. Мактап койду карт балыкчы, төбөсүнөн тумагын алып атып, чындап эле ачыгып калганбы, өмүрүндө мынчалык рахаттанып ичкени эсинде жок. Түтүн жыттанган даамдуу сорпону каранан менен тердеп кургап отуруп, түк өтө ичти кумар. Алдыртан байкаса, сорпону уртардан мурун балыктын кесимин табактан алып, тасмалдын четине коюп атышканын көрдү. Ал да ошентти. Сорпого лыкыя тойгон кумар өзүнө тийген балыктын чоң кесимин зорго жеп түгөттү. Сазандын тоокту этиндей аппак саргылт калыбынан бузулбай бышканына тең берди. Сашага караса, мүлжүңдөп колундагы балыктын башы менен уара чолоо жерин койбой чукуп жептир. Баш сөөктү көргөзмөгө кое тургансып. Амин деп бата кылды Омур аксакал, эки алаканын бетине тартып, өмүрүң өр узун болуп, ден соолук берип, Кудай элге тынчтык берсин. Оо, шашке болуп калган тура, антип миндикче деп калды уруча жээктен алыс бүжүңдөп бараткан Саала. Күн узарды, Кудайга шүгүр. Болду, болбоду жана сен айткандай дагы бир салып көрөбүз го сыягы деп куурады көлбөргөн эски трайкешими албаң далбаң эткен карт балыкчы. Бар эле жашыруун жекече ич бардай далдонуп тегеренип жок болушту. Кумар менен үрпөк баштан башкасы. Казан айыкты жыйыштырып үйрөткө келтирип коёлу. Мен эткеч кулда чарчоо жок. Ырсыя күлдү Саша. Кыргыздын макал лакаптарын түгөл жаттап алгандай, ага караганда кумардын тили кыйла чабал, үрпөйгөн түгөт чашын селкилдетип коюлуштурчу болсо жаныңан түгүлөсүң. Саалы айткан көбөлгө тор салынды. Сазан эмес таш бале жок экен ал жерде. Илгерилетип ортого салышты. Азыраак сазан, жырткыч балыктын 7-8 ага буда, ак чабак, аралаш илинти торго жаан себилей баштады. Кабагын бүркөгөндөн бүркөй берди асман. Булуттар карарып, карандай суук жел жүрдү. Али күн батууга эрте болсо да, айлана көл үстү күйгүмдөнө кара кочкул көк түскө бөлөнө түштү толкундар. Ыргыштаган кунандардай болгон толкундар марага жетчүдөй жээкти көздөп таскакташат. Чоң толкун болбойт. Деңиз жөн эле кыр көрсөтүп жатпайбы? Эркелеп күүрөнүп койду Омар. Асман менен көл ортосун өлчөгөнсүп, экөөн тең алма телметтиктеп. Кийинки кармалгандарды бөлөк бир капка салалы. Чоң кап бар эмес бошого, деди Сатар. Тагдырдын тамашасын кара. Деңиздин баш кесеринде болгон жырткыч балыктар алардан өмүр бою зырылдап качкан кумандыктар менен чогуу салынат тура бир идишке ант беришкен ак кан достордой ийин ийинге жон жонго тийишип туруп, өлүм сааты күчтү күчсүзгө бирдей келерин, ошол ажал отун жакындаткан жан алгыч адамзат экени акыркы мүнөттөрдө сезишер болду бекен. Акыркы мүнөттөрдө сезишер болду бекен макулуктар. Эгер ушул оюн Саша айтса, ал шылдыңдап күлөрү бышык. Айт алынын кулагына жетсе, көргүлүңдү көрсөтөт ал. Өмүрү унутпай кеп кылат. Кумар коркконунан бүршө түштү. Бакпай балаңан, жакпай жылаңан деген кеп бар. Өз ичинде эле жүргөнү оң. Көрпай чорпайдын баары салындыбы? Салынган сыяктуу эле баары эле. Кеттик анда. Тиги кайыкты оң баштантып койгула. Булукканда ооп кетип жүрбөсүн. Жолго чыгышты. Аралды көздөп батыштан жел урат. Алды жакты тикирейе караган Сатар менен Омур аксакалдан бөлөгө тикесинен тик, чарчаса да көңүлү көтөрүңкү жаш жигиттин. Айланасына тиктегени батымдуу. Кадердин тумшугу башка чапкандай өйдө кылдый мөңкөп суу жирейт. Майда тамчылар чачырайт. Алдыдан жаан бирде токтоп, бирде жай калып атат. Ушул тапта көңүлүнө баары топ келишип турду. Балыкчы болуп туулгандай. Эртең мененкидей термелүүнү да сезген жок. Балыкчылар менен илгертен тааныштай, далай коркунучтуу окуяны чогуу баштан кечирген сыңар сабырдуу тутат өзүн. Катырдын ташбака сыйкы жылышы, көздөн жаш учура, ай ааламды аралай алып учкан дулдул аттай сезилет ага. Туманга чөккөн балыкчылардын жумушчу жайы бүдөмүк байкалды алдыдан. Жалпак эки тамдын төбөсү эле көрүнөт, сүзүп жүргөнсүп. Жээкте ачылган томпойгон кайыктардын караны. Жерден сеген жок баягыдай. Турганы турган бойдон, ушул булунга токтогон тейде кайып учуп, жанынан өтө беричүдөй сезилди ага. Ал баарына макул эле. Балыкчылар гана аны таштабаса болду. Жыл мезгилинин илеби деңиз боюнда турганда анчалык деле сезилбейт. Ага жолтоо кылган айсыз караңгы түн. Кече жылытпаган берин-серин жылтылдаган көктөгү жылдыз наристенин тыноосунан чыккан деминдей жаңыдан кылтыйган чөптөрдүн аңкыган жытын деңиз тараптан салып турган аңкоо жел аны кайдадыр бөлөк жакка учуруп, кеменин аялдамасында турушкан эки каранттан кызгангандай.
Ошол кеме аялдоочу мамалары көл түбүнө мыктап орнотулган, көл ортосуна өрүп көгөн жаш жигиттей жулунуп баскан жыгач аялдаманын чириген тактайлары канча ирет жаңыланбады дейсиң. Ал мустактан канына терең сиңген албут кыялын туу кылып көтөрүп, деңиз оозунан жин чачып, буркулдай баштаганда эле аялдаманын тынчы кетет. Көз учу жетпеген деңиз ортосунан ашыкпай, бир өзгөчө олуттуу өжөрлүк менен кол жыйналат. Улам караңы көбөйүп, түрүлгөн толкун жээкке жеткиче мээнетинен кайтып, эчен ирет артка тартылат. Мээнетинен кайткан менен кабар кетти алга артка. Аны учкая каттай чабагандаган жел жеткирип, кабарлап жүрөт. Алгач күчүн сынагысы келгендей сүрдүгүшө, жылып баскан толкундардын алдыңкы тобу былч жүзөт суу үстүнөн кыйла соройгон мамаларды. Азырынча колу жетпейт үстүңкү тактайларга, шашпа деген сейт. Көбүк чачырата берип, жырткыч азууларын кашкайтып, бул менен алгачкы саламым, аялдама, кийинкисин дагы көрө жатарсың. Көл бети мунарыктаганга бозала болгон маанайып бас мамалар толкундардын алгачкы саламына муун жүндөрү качырай, алиг алып тим болот. Анан бара-бара күч алат толкундар. Кара көк тартып түнөрүп, кары бетине жыйналып, түрмөктөлөт толкундар. Бул учур тиги аялдамада турушкан эки караан толкунай менен кумарга эзелтен таанышта экөө бирдей толкундардын күрөш турмушуна дит бакканда, көз жээктерин кабарткан, көңүлдү дербеленткен, улуу тоонун кыл чокусунда дүйнөгө көз чаптырып тургансыган күчтүү сезим дүр дүйнөлөрүн бийлеп жиберет. Көз алдыларындагы болуп жаткан күрөш апкарытып, байыркы замандан бери орно чогалган жамандык жакшылык, актык менен каралыкты дал турмуштун өзүндөй алсызда кудуреттүү да сезимдерди кош колдоп сунган толкундардан каректерин албай дел болгон эки жашка ар жолкусунда деңиз жаңы көргөндөй кайталангыз. Укмуш э кумар, карачы. Эбегейсиз кубаттуу толкундардын күйүсүнөн күч алгандай, жоодур кара көздөрү өзүнүн тереңдиги наздуулугун жоготпой, бирок кайраттуу жалжылдап жанындагы жигиттен бек сурады кыз. Окмуш макул болду жигит. Ошол эле замат толкунайдын өзгөрүлгөн жүзүнө таңыркады. Бырыштын көлөкөсүндө түшөлек кыздын жүзү нак деңиздин толкундардын мүнөзүнө түсүнө окшоп, жүз кубулуп, жүз өзгөрүп тургансыйт. Окмуш деп кайталады деминде кумар. Алиги ички сөз кызга багышталганын туюп, эриксизден толкунайдын желке чачынын иймекей тармалданган учтарын кыйыгынан карап жатканын сезе коюп, байкап калбасын деген ойдо көзүн ала качты. Толкунай болсо эч нерсени сезер эмес. Байкуш аялдама, бүгүн дагы көргүлүгүн көрөт экен го, жигиттин үнү. Алдыраак турган толкунай ага башын үнсүз ийкеди. Эми экөөнүн дити аялдамага бурулду. Эски аялдамага кеме айырлабай калганына 2-3 жылча болуп баратат. Андыктан үстүндөгү туурасынан кагылган адам басчу тактайлары көптөн бери жаңыланбай, тиши түшкөн абышканын оозундай ар кай жери аңырайат. Деңиз көркөөнүн кылганы көйдөнүн көтөрүп түрмөктөлө берет да, кулачы жеткен жерден тактайларды бир-бирден жулуп, аялдаманы жылаңаштай кетет. Минтип отурса күзгө жетип жеткирбей, жылаң төш атаантары ападан ачыгыш. Мына курмандыгын алыстан көзү чалган азолуу жырткычтай топтошкон толкун жоонун түгдүйтө күркүрөп шаркырай сүзө качырып келет. Түптөрү чирип бошой баштаган тирөөчтөр күчтүү соккуга чыдабай арыз муңун айткансып кычырады. Толкундун суук ченгели тийген биринекин тактайдын бир жагучу мыгынан ажырай ок жаңылган жоокердей орду ордунан көтөрүлө жалп-жалп эте кайра сулап тынчып калышат. Бул ирет бир да тактайды орду түбү менен жулуп алууга чамасы жетпеди толкундун. Демин ичке алып катып турушкан эки жашка эски аялдама толкун тийгенге онтоо аралаш кычырап, мына-мына серпилип кулап түшүшүдөй деңиз үстүндө бөлөк салак ажыраган тактайлары өйдө төмөн калкылдап сүзүп калчудай мурунку кээ бир кары аялдаманын тагдырындай аман калган соройгон тирөөчтөрү баш кийимин жоготкон кишидей жетимсиреп көл ортосунда туруп каларын көз ирмемде элестетип ийишти. Бирок бул ирет аялдама ордунда эле карт мамалар чыдады соккуга кел берсий дале төш керип турушат алар. Толкунга оңой менен моюн бербейт э, деди толкунай башын бурбай туруп, үнү ишеничсиз, бош, таяныч четтен көмөк издегендей терең ойсуз, алсыз чыкты да ошо. Өзүн да өзгөнү да алдагысы келген жок жигиттин. Мунусу ак же көк деп айтпаганынан белгилүү эмес бакыры. Бул алардын жүлүнүнө тийген эң оор суроо болучу. Алардын азыркыдай түнкү жашыруун жолугушууларын эски аялдама гана билүүчү. Ал тээ алгачкы туңгуч жолугушууга келаткандагы жүрөк түрсүнүнө безилдеп чуркаган ойноок баладай кан бүргүткөн сезимдерге кубанычтан эмес, кубанычтан да бийик, акыл чечмелей албаган бир укмуш сезимге
мелт калттоло эки жуп көздөрдүн бири-бирин тиктөөсүнө бир сындырымнансыз бир гана жүрөктүн буйругуна баш ийип кол кармаша белгисиз сапарга чыгып кетчү күч кайратка көөдөндү чексиз уялаган муңду алсыраган сагынычка көздөрү айтуудан корккон бирок көздөрү душмандык кылып белгизип коюучу махабат күчүнө күбөлө ушул ичер суусу түгөнүп өмүр күнү батуунун чегиндеги карт аялдама анын үстүнө балыкчылардын айылынан обочо токойдун далдасындагы аялдама экөөнү гана белгилүүдөй чет жакадан киши басып келчү эмес эски аялдама куласа үмүт максаттары да кулап түшүчүдөй кабатыр боло тиктеп тургандары ошол себептен жаз мөөнөтү келген менен али жылымдай элек күч кубаты толбогон апрель айынын башталгыч түнү ызгаарын сездире тула бойду чыйрыктырат эме үстүңө жамынып алчы суук болуп турат кайрылды жигит жонундагы сары купайкени сыйрый берип ани үшүбөйм купайкеңди өзүң эле кийбер аласа боюна чыптамасы куп жарашкан толкунай түнкү жаз суугуна синейген колдорун бооруна кайчылаштыра колтугуна катат канчалык сездирбейин деген менен бүрүшкөн ийиндери билинер билинбес солкулдайт дити кумар дагы суранса экен деп ойлогон жигитке жасаган наздуу текебердиги болучу муну түшүнгөн түшүнбөгөнү белгисиз колундагы купайкесинин жеңин жерде сүйрөлткөн боюнча жалбарган багынычтуу добуш менен кийип алсаң толкун мен үшүбөйм жамынып алчы суранды жаш балыкчы өзүң эле кийип үшүйсүң тоң каласың суукта байкуш шаардыктар баарыңар ушундай ак чүчсүңөр бир жылдан бери өзүн деңиз бабанын ой кырын жер деген кадырсе балыкчы катары туткан кыл мурут жигит селттей түшөт соорусуна тийген жоон өрүм чачтын кыз күлкүсүнөн улам оң солго термелгенин көрө сала ырсайып оюн чыны аралаш анда мен мына купайкени көлгө ыргытып ийем кийип алсын умар аксакал айткандай кудай аткан көл деп жибергенин өзү сезбей калды тилин тиштеп алгансып капилеттен кумар колундагы салбыраган купайкесине да көңүл бөлбөй жалдырайт омор толкунайдын атасы дайыма таңертең менен жээктен чогулуп тээ кара күүгүмгө дейре деңизди бирге кезген адамы ансыз да алардын түнкү жолугушууларын билип койчудай карт балыкчы менен бетме бет кездешкенде көзүн жалтайлай ала качкан жигитке дал азыркы учурда өзүнүн ысымын эшитип аялдаманын кум эшилген башталмасынын түбүнөн ия эмне дейсиң кумар деп кадимки салабаттуу саал каргыл аралашкан коңур үн менен омор аксакал чыга калчудай туюлуп кетти айтпайм экинчи жанагынтип жөн гана тамашалап койдум сени кыздын үнү угулданчыча кыз сынын бузбаган бирок мезгил күчүн алгандан улам кечеки секелек курагынан өткөн толмоч жумуру ийиндерин ичиргенгендей көтөрүп кечирим сурагандан өтүнгөн кечирим сурагандай өтүнгөн толкунайдын кылыйган көзүнө асмандагы жылдыздын эң оттуусун салып койгонсуган сырдуу учкундун жылт жулт эте деңизде сүзгөн кайыктай ойноп турганын баамдады ал жылдыз кыздын кыймылына жараша бирде көз кычыгына кирип көрүнбөй бирде алыстан улам дааналанган жарык сыяктуу көрүнөт дем албай анын чыгышын күтүп нес болот кумар жүрөк кылын дың чертип бир көрүнүп көрүнбөй жашынмак ойнойт табышмактуу жылдыз бирок жанагы жүрөгүн өйүгөн ой жигитти туткундап алды ошондон кутула албай толкунай деп асте үн салды сени үйдөгүлөр издеп калышпайбы барсаңчы үшүп кеттиң кыздын көзүндөгү жылдыз мурункудан ачыгыраак жалт этти алда немеден күч алгансып коркок шыңк күлдү толкунай кошунаныкына барам деген шылтоом бар ошол үчүн чыптамачан чыктым да а бул болсо байсаңчы дейт кыз туурап койду жигиттин үнүн коркпой эле кой кетем байланып калбайм сага жигит оозуна кеп кирбей калдастап калды деңиз жээгинде өз билгениндей ээн эркин өскөн үстөмдүк кылчудай шок анысы жапайы от болуп көзүнөн чагылса бир туруп муңайым эркелеген кыязы бар көп кырдуу кыз кыялына кумар түшүнүп түшүнбөйт бирок ушул көп түркүн кыялын жасалма кылыктанганды билбеген бетке айтчу шар мүнөзүн каразгөйлүктүн чегине жолобогон ачык тазалыгын дили сагынып кусалыгын арттырган ыйык сезими көмөйүндө күн түн жашап жүрөр эле кыздын чын дилинен таарынган таарынбаганын биле албай ойноок баладай кыял көрсөткөн башын жерден албай жүзүн жашырган толкунайга даап сөз айта албай жигит өзүнчө бушайман мен жөн эле деди бир маалда кумар оозуман чыгып кетти байкабай билесиң го омор аксакал билип калса жигиттин сөзүн аягына чыгарбай кыз башын көтөрө күлкү толгон жүзү менен тике карады бетине анын карайгинен эми жигит көп сандаган жылдызчаларды көрдү күлкү чачыраттыбы алиги чоң жылдызды аны жайнаган көп жылдыз бүртүкчөлөрү карап турат тереңден жигиттин муруту жаңыдан таанылып кылт эткен ойлору билинип турган көздөрүнөн таңыркоо аралаш чексиз берилгендик сезим жык толгон көптөгөн ойлорду окуп
толкунайдын реңинен жылмаюу качпаса да, тула боюн дүр эттирген оттой, алоо сезимдердин тамылжый, анысын жаап жашырууга кылган аракетибе күлө багып. Мен кеттим, Кумар, эртеңке чейин. Чын эле үйдөгүлөр издеп калып жүрүшпөсүн. Мен кеттим э, деди жалоорун күмүлөз менен түпкүрдөгү дирилдеген дошу. Мейланда, деп жооп кайтарды кынжылган жигит араңнан зорго. İçten baya aytkan sözünü ökünü, bir çetin meyleme, barsa barsın degendey, barına kayıl. Kız göz açıp jumganca, eski ayaldamağa şıngır gülküsün, jıldız tolgon gözünün uçkunun, ayar baskan mışıktay, jeñil kadamının izin, çıptamasın tiregen kökürögünün ödö tömön kıymıldap, entikken demin kaltırıp, karangılıkka siñip ketti. Tumanday tarap, jok boldu. Aldında artında da çılık karangılık, dalısının muzdağanın emi gana tuyup, koltuğuna kıskan kupaykesin jelbegey jamınıp, Бул көңүл кош кыймылынан улам анын бир өңүрү шыпыр, анын бир өңүрү шыпырылганча кармап калууга араң үлгүрдү. Ошол замат аялдамадан ары балыкчылардын токойдун далдасына жайгашкан айылына кетчү жол жактан кулагына тааныш куштун саңгор канатындай абада дирилдеген кыз күлкүсү угулуп, көптөн күткөн тилегине жеткенсеп мурутунан жылмайды. Жаны жайыла түштү. Саамайларын жел тараган, ичиркенгендей улактай так секирген кыздын караанын караңгы түндөн көрө калчудай Mukam gülkünü jel dağı uçurup geleu degen kıyazda sol doygon jigittin karanı başın bir de oñ solgo bura berdi. Köp kötürdü jigit, üşüdü. Uakıttı bolcay albay, gönümüş adatka salıp, göktü tiktedi. Tün gün emes ko akırı. Jankıdan sanı köyüp kalgan okşadı jıldızlardan. Arasından bir jıldız özgöçö jarkırayt. Göz kuantıp, tolkunaydın gözündöy janat, uçkun çaçat demele. Moynu talgança asmandı tiktedi Kumar. Kaytuğa bel baylap, Бирок кымбат нерсесин калтырып жаткансып кайсалап, эртеңки күндүн тез келишин аргасыз тилеп турду. Балыкчылар бороон болгон күндөрү деле жээкке бир келип кайтмайынча жандары тынбайт. Мындай күндөрү узаткан кызы толкунай жанында жок. Өмүр аксакал жалгыз келүүчү. Мына ошону ойлоп бороон чапкындын болбошун ичтен тилеп, толкунайдын элеси элес булас көзгө тартыла түшкөндөн улам ички күйүтүн, ички күйүн кимге айтарын билбей жал-жал караганы Güş ayetken karangılıkta bögüp çatkan deniz, iştin bağırı deniz menen bütse emne, denizden çögülöp suranbayt bile, boron çapkındı, keltirbeşin suranıp. Jer kaymaktağanı tınımsız törülgön tolkundar jakka dağı bir ret serip salıp, ayaldamanı jalgız taştap, terevelde tün çümböttöp tursa, oy dete ertenki gün menen ömür süre baştağanın, özü bağımda vay, oylorna teñ berbey, al jeekten uzadı. Eki jaştın oyları tereñde bolgonu menen, sırttan kaydıgır gana süylöşüge okşogon, Сырдуу кеп келечине мурунку кездешүүдөн да алда канча мелт калтылуу чайып алган ашыктык сезимдерине бирден бир күбө болгон карт аялдама дале өзүн көздөй эмгектеген толкундар менен алышып узап бараткан жигитке башын буралбай кычырап муңканып кала берген.